Кутмандуу кечиңиздер менен. Бул иш күндүн кечи. Тагыраак айтканда бул кыштын дагы кечи, кыштын соңку толук аптасы. Мындай финиш жолуна чыктык. Календардык кыш дагы бүтөөрүн аз калды, бирок кыш кетээрин астында биз менен мындай кооз коштошоюн десе керек. Кече күнкү сыйкырдуу кар эми кайталангыз. Ошол сыйкырдуу карды, сыйкырдуу үйдө биздин эфирди көрүп отуруңуздар дагы баардыгыңыздарга ийгиликтүү кеч каалайбыз. Баса. Имарат Групп Холдингинин мүчөсү, Имарат Прогресс курулуш компаниясы, биздин баш көнөктөшүбүз Астория Гранвиль же Алтын Булак Лайф аттуу үйлөрдөн өзүңүздөргө батир сатып алыңыздар дагы Имарат Прогресстин кардары болуңуздар. Имарат Прогресс ТВ1 каналындагы иш күндүн кечинин баш көнөктөшү. Бүгүн кызыктуу конокторду күтүп атабыз. Бишкек каласы жөнүндө сүйлөшөбүз. Кечтин кезекчиси Эркин Рыскулбеков. Кыштын эң соңку аптасы, эң соңку аптасынын дүйшөмбүсү. Бүгүн биз түз эфирдебиз. Бизге эки кызыктуу конок керек. Эки мейман менен тең Бишкектин кечөөнкүсү жана бүгүнкүсү жөнүндө, эртеңкиси жөнүндө сөз кылабыз. Тарыхы жана келечеги жөнүндө.
Бүгүн студиябыздын биринчи мейманы Борбор калалыстын кезегинде мэр болуп иштеген Нариман Ташболотович Түлеев. Ассалам алейкум. Кош келдиңиз. Нариман Ташболотович, келатканда линейный менен келдиңизби, Орозбекова менен келдиңизби? Орозбекова менен. Кайсыл көчө менен келсеңиз деле, бирок мындай бир топ да жолдун абалдарычы. Машинең менен келсең деле, жөө бассаң деле, аңгактан качсаң көңгөккө болосуң да. Ушундай Бишкектин ичинде жолдор менен жүрө берип, кап убагында ушуларды оңдоп койбой деген ой келбейби сизге? Мен ойлойм, 12 жыл мурун мына Орозбекова жана линейный мындай бүгүнкүдөй абалда эмес болчу, кичине жакшыраак абалда болчу, бул биринчиден. Экинчиден, мисалы, бүгүн менден кийинкилер, мисалы, жолго 130-140 миллиондой доллар кетиришти, мисалы. Жалпы жолунан? Жалпы жол менен кетирип атышат да. Бизде андай акча, мисалы, бизде андай акчаны биз, мындай кандай десем, оюбузда келген акча эмес болчу. Андай акча болсо, биз ошол кезде Бишкек шаарды бир сыйра болгон баштан аягына чейин асфальттап коймокпуз. Андай акча бизде жок болчу. Бизде эптеп, септеп, спонсорлук акча менен, анан ушу мен кетип атканда Кытайдан 5 миллион доллар алып кеткем. Аны мен билбейм каяка аны жумшашканын. Албетте, бүгүнкү жолду көрүп ыйлан келет, жеке эле бул көчө эмес. Мындай чыксаңар ошол эле Чүй проспект, ошол эле Манас, ошол эле башка центрде жолдорду карап көрөлүчү, бүгүн абалы кандай болуп атат. Абал чатак. Сиз мындай курулушчусуз да, анан жолдун стандарттарын да билесиз. Анан мына кечээ күнү салган жолуң бир кыш өтпөй эле кайра ойлоп мындай жолго окшобой калып атат да. Деги эле бир ошол каражатка салынган жол, борбордун жолу, анын эмесинде нагрузкасын деле билесиз. Канча жылга жетиш керек негизи өзү? Эми анан жетпеген себеби эмнеде? Жол негизи биз салган жол 2008 жылы салган жолдор, мисалы бүгүнкүгө чейин турат. Магистраль. Ошол эле южный магистраль, бул кандай десем, бул реконструкция эмес. Булар азыркы салып аткан реконструкция болуп атпайбы? Үстүнкү асфальтталып, анан жаңы асфальт салып атат. А биз строительство кылганбыз, курулуш, жаңы жолу салганбыз мисалы. Ошого карабай туруп, бул бир жеринде жыртык тешиги жок. Бул эмнеден? Бул ошол асфальт, ошол эле битум Сибирден өзүнүн стандарттары бар, мисалы, биз кымбат битум менен алып салдырчубуз мисалы. Өзүм карап, өзүм текшерип, өзүм көзөмөлдө кылып, эртең менен 5-6да эмне асфальт салып атат деп өзүм келип карачумун мисалы. А бүгүнкүлөр тилекке каршы асфальттын жана кум шагылдын качествосу начар. Асфальт, по-моему, ферганский асфальттан салып атышат. Ошо менен эле мисалы ысык сууда, мисалы ысык муздак болгондо бир 15-16 градуска чыдабай эле тешилип калып атпайбы. Ошон үчүн бир эмес эки жол салып атат. Эгерде мен мынтип салганда мени дагы бир 15 жылга соттошу мүмкүн. Сагындыңызбы мэрияны? Жумушту. Жумушту сагындыңызбы? Ошол эртең менен таңкы 5'те келип асфальтты караганды, тазалыктын кызматкерлери менен барып. Эми албетте кандай дейсиң эми? Бир жак жагынан сагынасың, бир жак жагынан өкүнөсүң. Өкүнгөнүң баягы кандай десең, 2 жыл мэр болуп иштеп, 12 жыл ушул система менен кармашып келатам. Ушул система мени кое бербейт. Ошол эле 12 жыл баягы орустар айтканда под судом и следствием дегендей, бул негизи баягы чарбачылык болгондон кийин чарбада иштеген адамды бир күндө бир эмес 100 мисалы суроолор алдыңа коюлат, ошол 100 суроону чечишиң керек. Эгерде чечпесең, мына бүгүнкүдөй абал болот. Ошон үчүн мэрдин алдында күнүгө 100-200 суроо чечимдерди чечиш керек. Аны чечпесең, мына бүгүнкүдөй ушундай абалга келип калабыз. Сизден кийинки жана сизге чейинки иштеген мэрлердин мындай канчалык корректүү болот, бирок кайсынысынын жумушу сизге эң көп канааттандыраарлык болду? Ушул жигит азамат экен, сонун иштеди деп. Анан кайсынысын мындай жумуштан алып салат элеңиз? Мен аны айта албайм, аны эл өзү чечсин. Бул мен мисалы менден деле сурашат, мисалы сиз өзүңүзгө кандай баа бересиз деп. Мен өзүм айтам, мисалы мен өзүмө ошол бир жыл 9 ай иштеп турум, мен өзүмө 2 деген баа коем. Анан эгерде мен 2 деген баа алсам, калгандарын өзүңөр сынай бергиле.
азыр келип кайсы кандай иштейм десеңер, мисалы мен ошо кезде 2 деген баан өзүмө коюп, эртең мененки 5'ten түнкү 1'де үйгө кетчимин мисалы. Азыр болсо айтып атам, бир 3'кө иштеп, таң атса иштейин деп атам. Азыр дегениңиз бул эми шайлоо, Кудай буйурса, эл шайлап калса, эл шайлабаса, анда эл өзү чечет. Сиз 11 апрелдеги шаардык кеңештин шайлоосуна катышайын деп атасыз. Кудай буйурса. Мен сизди бир жакшыбы, жаманбы, бирок бир позиция бар да. Ошол эле Ирина Юрьевна Карамушкина. Кандай болбосун СДПКдан өзүңүздүн айткан сөзүңүз бар, көйнөгүн алмаштырган жок депчи. Ошол боюнча келе атат. Туруктуу. Анан башка партиялардын дагы бирдин серин ушундай туруктуу өкүлдөрү бар. Сизди дагы ата журттун ушундай туруктуу өкүлү деп билем да. Ата журт менен барасызбы? Ирина Карамушкина негизи кандай десем, это феномен деп койсом дагы камалып кетип атам. Бир эле феномен жетет азырынча. Балекетине калбайм. Бирок эми негизи ушундай партиисттер болсо, негизи кимде болбосун мындай негизи мындай адамдар аз. Ушул берилген мындай. Берилген, лидерин сатпаган, ушундай кандай кыйынчылык болсо да ушул турган мындай адам азыр табыш кыйын. Мындай саясатта, мындай достукта биздин деңгээлде мындай киши жок. Ну, ар киши бул бирден бири катары. Мен болсо мына бүгүнкө чейин алмаштырган эмесмин. Бүгүнкө чейин 11 жыл. 11 жылбы? 11 да, 11 жыл алмаштырган жокмун, 11 жыл турдум. Мына бүгүнкү көчөгүнө чечиштик, чогулуп сүйлөшүп чечиштик. Мен өзүнчө кеттим. Мына бүгүнкүнөн баштап көчөгүнө кечинде биз арыз таштадык ЦИКке. Ошол Ак Бата деген партия менен ошого аттанып ошо менен баралып атабыз. Жалшыруун болбосо сиз өңдөнгөн мындай биз тааныган саясатчылардан чоңураак саясий истеблишменттеги фигуралардан ким бар Ак Батанын ичинде? Эч ким жок эжеде. Суракматов менен чогуу барат деп угуп атам. Жок, Суракматовдан башка партияда окшойт ал. Бизде эч ким жок, бизде жалаң жаш балдар, жаштар. Ошол а жерде жалгыз сурашат, ким дегенде а жерде мен айтам, мен бармын. Этого недостаточно деген орустар айткандай. Башка жалаң жаштар. 11 жылдын ичинде сиз мына 11 жыл болду мэрдин кызматын тапшырып кеткениңизге. 11 жылдын ичинде бир муун алмашканга жетишти да шаардын ичинде. Канчалар мигрант болуп келди, кетти. Анан мындай сизди шаардын тургундары унутуп калды деген коркунуч жокпу? Баягы анда бар, аны да болот. Бирок мен аны үчүн эметкен жокмун. Бир поколение кетти. Мисалы жаштар ошо кезде, азыркы ошо кезде 20-дагылар азыр 30'ка чыгып калды, правы? Ошо кезде 10 жаштагылар бүгүн 20 жашка чыгып калды. Шайлап калды. Ошо кезде 15-дегилер бүгүн 25'ке чыгып, эң мындай ушул возрастка келип, бүгүн азыр жаштар деп, жаштар келсин деп ушундай турган азаматтар. Бирок мен ойлойм, баягы канча болбосо дагы ушул 35'ден өйдө поколение таанып, билет иштегенибизди. Мен ушул биринчи мэр, ушул жыл массивдерге өзүм барып, ошолордун проблемаларын чечкенге аракет кылгам. И ушул мен ойлойм, ошол иштеген ишибизди бир канчадыр бир адам унутканы жок. Унутуп калса, а деле трагедия эмес. Унуткан жок дегенибиздин мен сиз боюнча комментарийлерди окудум. Анан эми акыркы убактарда акыркы бир жуманы ичинде кайра көтөрүлүп кетпеди бул тема. Биз сизди чакырганыбыздын себеби ошо. Анан эң көп эстегени бул автобустар экен. Көп эле сизге доону ушул автобустар боюнча коюп атат да. Кытайдан келген жараксыз автобустарды жогорулатылган баа менен сатып алган. Азыр болсо алардын баары жөн эле металл болуп жатат. Бул бюджеттин акчасы ушинтип желип кеткен деп. 2008 жылы алып келдик биринчи 200 автобусту. Менден мурун Силаев алып келиптир 30 автобус, эски автобус Германиядан алып келиптир. Алар 2 жыл 3 жыл жүрүп кетиштир списанияга, мерседестер.
мына мен просто өзүң эле суроо берейинчи, 12 жылдан бери биринчи машина айдаган күнүң качан, кайсы жашта айдадың? 25-имде. Я. 25 жашымда. Азыр 25 жашында. Азыр канчадасың? 32-де. 32, 7 жаш. 7 жашта канча машина алмаштырдың? 3 машина алмаштырдым. 3 машина алмаштырдым. Бирок биринчи машинамды абалын билем да азыр кандай экен. Кандай болуп калды? Жакшы эле айдап жүрөт. Бирок эми карасып атат аны. Карасаң туурабы? Кандай болбосо, кандай техника болбосо, мисалы карасаң, менде деле үйүмдө холодильник 11-12 жыл болду, караган үчүн нормалдуу иштеп атат мисалы. Анан эгерде албетте мен биз автобус алып келгенде ошондо 3 жылбы 4 жылга запчастын кошо ала келгенбиз. 3 жыл 4 жыл гарантиялык запчаст ала келгенбиз. Эгерде мен кандай да бир ошол жерде нарушение кетсе, ушул по срокум кеткенде мени сотто ишмек. Автобустар татынакка иштешти. Бирок бузулган автобусту запчасы алып кайра салганын ордуна ошол бир бузул бир мисалы булайда 2 автобус бузулса, ошол автобустун запчасын балкы башкага таратып ачпады. Анда болбойт да. 200 автобустан кийин 364 автобус алып келдик. Бекер. А эмнеге бул айтылбайт? Бекер. Бир тыйын мамлекет Бишкек шаары бир тыйын төлөп берген жок. Ода айтылыш керек да. Анан эми ошол мен алып келгенден баштап эч ким автобус алып келбейт мисалы. Көрүп атабыз да. Биз ошол кезде автобус алып келгенде биз билесиң ошол кезде Данияр Токтогулович Хусенов баягы өзү бизди чоң апаң, чоң энең мисалы болсо, чоң атаң болсо монетизация, закон о монетизации деген бар болчу. Ошол кезде Данияр Токтогулович бүт льготанын баарын алып салып, 150-200 пенсионерге акча бөлүп берген да мэриянын атынан. Ал ошол кезде бүт апаларыбыз, энелерибиз бостоп ийлеп атканда ошондо мен келип автобустап келип кайра бекер жүрүп мисалы льготаларын бүт баарын кайра киргизгенде ошол кезде эстегиле. Мисалычы бүт чоң атабыз, чоң апабыз, энелерибиз мисалы пенсионерлер ошол эле правоохранительный органдар, ошол эле тиги мектепке барчу мисалы балдар бекер жүрүп калган да автобус менен. Аны эстегиле мисалы. А мына биз кеттик, бизден кийин элечтикке келген жок да. Келди, Белоруссиядан троллейбустар келип өтүп. Троллейбустарды биз алып келгенбиз да. Троллейбус ал эмне болот? Троллейбусту деген ал кредитке алып келишти мисалы. Нарман Ташболотович, бирок сиз менин машинам жөнүндө айтып калбадыңыз, анда ошол аналогияны улантсам. Мен алган машина бирок Япониялык машина болчу да. А сиздер болсо Кытайдан алдыңыздар. Анын сапаты дагы белгилүү да. Эми эмнеге мындай да Кытай деген мисалычы, биз ушул Бишкекте отуруп алып, ушул жерде отуруп алып, сен деле мисалы мен ойлойм деңгээлиң мисалы бир топ өйдө. Бүгүнкү Кытай менен мисалы бир 5 жыл 10 жылдан кийин Кытай Американы ашат. Мисалы. Бүгүн Кытай экинчи экономика дүйнөдө, экинчи экономика. Туурабы? Бүгүн Кытайда мисалы ошол эле Mercedes, ошол эле Audi бүт чыгат. Эмне десең бүт чыгат мисалы. Бүгүн Кытайда мисалы 100-дөн ашык этаж үйлөр курулуп атат. Бүгүн Кытайда мисалы кандай десем, бүгүн биз 1994 жылы биз Кытайга жак киргенде Кытай бизден 20 жыл артта болчу. Биз бүгүн Кытай 20 жылдын ичинде биз Кытайдан бир 100 жыл артка калдык. Анан Кытай мисалы ошол 200 миллион сом ошол кезде 5 миллион доллардын акчасы болчу. 5 миллион эгерде Mercedes алсам 50 Mercedes келмек эмес. Бир 35 Mercedes келсе келмек. А биз 200 автобус алып келдик. 5 миллионго 200 автобус. Бул биринчи, экинчиден биз ошол кезде сен ага кезде кичинерээк болуп калдың. Студент кезең эле түшүп калдың беле ошол автобуста. Түшүп калдым. Жакшы эле болчу. Качествосу эле жакшы болчу, баары жакшы болчу. Тилекке каршы эми баягы шаардын ичинде кожоюн болбогондон кийин шаардын ичи баягы бирөөнүн аялын бирөө карайбы дегендей каралбай калды байкуштар. Каралбай калды. Ошо менен биринин запчасын бирине кийгизип, биринин шапкасын бирине кийгизип атып, ошо менен булар түйүнө жетишти. Мен азыр Кудай буйруса ушул элим шайласа, ошол эле автобус деле восстанавливать этебиз керек болсо. Бул мындан эч кандай кыйынчылыгы жок.
Биз азыр борбордук шайлоо комиссиясынан эме албайлык, үгүттерди баштап алдыңар деп. Шайлоо боюнча сиз булай. Жок, эми сен суроо берип отасың, мен жооп берип отам. Мен студент десеңиз, студенттик төмөндөгү эсимде калды. Биз жалда окуучу элек агай. Жалга ошондо биринчи жолу троллейбус линиясы курулуп, 14-чү троллейбус жалга чейин барып, эсимде бар, ал кезде президент Бакиев келгендегиси, ошол боюнча троллейбус линия курулганда эле жок болуш керек. Ал эми кийинкилерден сураган. Биз убакта троллейбусун да куруп аттык, жолдорду да салып аттык колубуздан келгенче. Мисалы мен келгенде мен келген айы мына июлда келдим, августта менде болгон налогтун баарын алып коюшту. Ошо менен мен сызга отуруп калдым. Бирок ошол бюджетибиз 1.5 миллиард болчу. Мен кетип атканда 3.5 миллиард. Планыбыз 5 миллиард койгом, бирок 3 миллиард 800 ушуга келип токтогом. Азыр канча? 7 миллиард. Азыр 7ден ашты. Бул 7 миллиард болду. Ошонун ичинен азыр врачтарды мээрия төлөбү. Бул бир жылда бул 500-600 миллион сомдун акчасы мисалычы. Запастар көп мисалычы. Иштесе болот, оңдосо болот. Нарима Ташпулатович, сизге айтылган дагы бир чоң доолордун бири, эми доолор боюнча айтайын. Бул борбордун так ортосунда курулган сиздин соода борборуңуз ГУМ. Ал кандайча курулуп калды, ал жер сизге кандайча тийди жана эмнеге ГУМдун сырты мындай өтө борборду кооздой тургандай болуп салынган эмес деген доо экен. Бул эми бул жер мен 2012 жылы сатып алынды кыргыз жарандан. Бул эч кандай шаардын жери эмес болчу, бул эч кандай мисалы шаарга эч кандай тиешеси. 12 жылы алдыңыз. 2012 жылы мен кеткенден кийин 4 жылдан кийин мисалы 2 жылдан кийин 2012 жылы мен ошол жер алынгандан кийин мисалы атам алганда 3 миллион Россиядан кредит алып келдик. 3 миллион мен бир айдан кийин мен сотто СИЗОго кеттим мисалы. Мен ага жерге мисалы тиешем жок мисалы. Мындай эгерде мындай айтып келсе. Ал жер 25 жыл мисалы 20 жылдан бери яма эмес беле. Билесиңби? Котлован болуп турар. Котлован болуп элдин баары ошол жерге туалетке барчу. Центрдеги элдин баары ошол жерге туалетке барчу. Бул биринчи сурооң биринчи эмес да. Экинчисинде албетте эми азыр ушул 3 жыл болду ачылганына, 3 жылдан бери биринчиден бул баягы каражат жетпегенден баягы ушундай салынды. Мунун өзүнүн проектиси градцветте бекилген 17 кабат айнек стеклянный здание болчу. Бирок Өмүркуловдун убагында булар баягы көрө албай антип-минтип чийип отуруп ушул 6 кабат калтырышкан. Фасад ошондо өзгөрүлүп калган. Бул фасадды мен өзгөрткөн жокмун. Муну архитекторлор ошо градцветтен ошону өзгөртүп беришкен. Мисалы ошо боюнча биз салдык. Анан мына бүгүн болсо азыр оңдоп атабыз. Кичине айнек мындай айнектерди жаңы эмелерди киргизип, мына бир айдан кийин, эки айдан кийин кудай буйруса аны тааныбай каласыңар мисалы. Ошол брусчаткалардын баарын алып граниттеп ошол эми ал бүт баары баягы акчадан. Мен тилекке каршы мен түрмөдө болуп калдым. Мындар муну балдарым салды, бир туугандарым салды. Акча каражат жетишкен жок. Кредит алышты. Бир эмес мына бүгүн 3 кредитти төлөп атабыз. Эми кайра шайлоого келе турган болсок, эгер сиздердин партия кандайдыр бир мандатка ээ болуп жана 7% барьерди өтүп келсеңиздер, сиз шаардык кеңеште каласызбы же болбой эле мэрдин ордуна барганга аракет кыласызбы? Мэрдин албетте биздин мына бүгүн съезд болот, кудай буюрса ошол партиянын съезди болот, азыр барам силерден чыгып. Анан кудай буюрса партия кандай кабыл алат, эгерде партия депутат болсо депутат болобуз, партия мени сүйрөп чыгышса значит ошого иштейбиз. А биздин депутаттар бирдеке чечеби азыр? Эми аракет кылыш керек чечкенге. Жок, учурда. Азыр эчтеке чечпейт, өзүңөр көрүп атпайсыңарбы? Ал депутаттар бирдеме чечмек эмес, пандемия убакта таппай калдыңар го мисалы. Мен деле тапкан жокмун мисалы марттан кийин сентябрь октябрга чейин дайын отмен менен жолуп кетпедим мисалы.
бир адамдарга барып, бир элге барып, бир журтка барып, мындай жардам берип койгонго бирөөсү да жок да. Эл менен өзүбүз эле калбадык да. Эми мен ар бир өзүнүн абиринде да. Биздин жарнамабыз бар экен, кайра айтып келебиз студиябызга. Кечтин кезекчиси Эркин Рыскулбеков. Инстаграмда имарат чекит прогресске кирсеңиздер, биздин башкы демөрчүбүздүн баракчасына киресиздер дагы. Имарат прогресс, Алтын Булак Лайф, Астория, Гранвиль үйлөрүн салып атат. Ошол үйлөргөдөн батир сатып алып ээ болуңуздар дагы. Биз менен чогуу болуңуздар. Бул иш күндүн кечи, биз улантабыз. Нариман Түлеев менин маңдайымда отурат. Нариман Ташполотович, Могул Балбак мырзаны түшүрүп атканда анан ордуна дагы бир киши келип калды. Бир күндүк атын да билбей калдым, чын айтсам. Ошондо Кыргызстандагы социалдык тармактын сегменти кайра бир теманы көтөрүп чыкты да. Борбор калабыздын, Оштун деги эле чоң калалардын шаар башчыларын, шаар жашоочулары өздөрү шайлаш керек деп. Кошуласызбы? Кошулам. Албетте муну колдош керек. Негизи бүт эле жерде ошол шаардын мэрин мисалы эл шайлап жүрбөйбү. Анан эми агерде биз азыр ошол мыйзамды өзгөртөбүз десек дагы 4-5 айга кетип калабыз. Анткени азыр болсо ушул мыйзам менен кете бериш керек. Ушул мыйзамды татынакай, таза татынакай өткөрүп алсак, ушул мыйзам менен эле мэрди шайласак болот. Шаардык кеңеш. Шаардык кеңеш. Шаардык кеңешти эл шайласа, эл колдоп шайласа, кеңеш эч кандай бир мындай ойнобой татынакай мэрди шайласа болот. Албетте эми баягы шаардын эмегисине мэрдин колу буту байланып болот. Кеңешке баягы кандай десем кеңеш тейлеп аткандан кийин. Бирок кийинкиге ушул алдыга жылабыз десек эл шайлаш керек. Бирок мен шаардык кеңештин мындай структураларын байкасам учурдагы көп мурунку саясатчылардын балдары отурат. Мындай шаардык кеңеш деген бир жогорку кеңештин репетициясы болуп калдыбы, апробациясы болуп калдыбы, бул чоң саясий партиялардын мындай балдары отургандай да. Биз 2008 жылы келгенде бир канча десем бир айдын ичинде болгон бүт жетекчилердин баарын алмаштырган. Баягы орустар айтканда я ковырнул эту систему. Анан шаардын бул структурасы, системасы бул эл үчүн түзүлгөн эмес, бул тилекке каршы ошол чиновниктер үчүн, ошол жерде отурган жигиттер үчүн түзүп, өзүлөрүнө түзүп алышканда биз ошондо аракет кылганбыз. Ушул бир топ көп коррупционный жокторду жоготконго аракет кылганбыз. Тилекке каршы бүгүн баары азыр кайра өзүлөрүнө кайра коюп алышты. Ошон үчүн бүгүн кандай десем системаны азыркы республикада кандай системаны булар талкалап жоюп атса, муну да азыр талкалап жоюш керек. Сокращать этиш керек, бир 50-60%га балдарды кое бериш керек, сокращение кылыш керек. Штатты, мэрияны, штатты, структурный подразделениены, мисалы, эми мындай карасаңар баш аягы где-то мэриянын структура подразделениеси бир 30-38 миңдей киши иштейт, мисалычы булэми. Мунун ичинде албетте врачтар бар, мунун ичинде мугалимдер бар, мунун ичинде культуранын кызматкерлери бар. Кызматкерлери бар, мисалы, мына болгон артисттин баары мисалы мэрияда штатында турат. Мэрияда айлык алышат. Управление культуры. Кечинде шабашкага барышат. А эмне кылышат анан артисттер? Жок, эмне кыласың, анан айлык жок да, акыштар бүт бар ушул мэриянын штатында отурат. Ошол 5 000-6 000 сом айлат. Анан кечинде баягы эмеге барышат. А бирок шаардын кандай гана иш чаралары болбосун, Нооруздан баштап жаңы жыл бүт ошол жерде жүрүшөт. Ошол артисттер акысыз бекер иштеп жүргөндөр. Анан мына 4 район мисалы, 4 район буларды мисалы эгерде Кудай буюрса ушул көр кеңешке барып калсак, албетте биздин программабызда бул 4 район эмес 2 район калыш керек мисалы. И то 2 район көп мисалы. Район эле иштесе болот мисалы.
көп мисалы структурный эмелер бар, подразделение бар, бірін ішін бірін қарашат, мысалы, алардың барын жоғалтып керек, мысалы. Мен өзім уағында, 2008 жылы, мен ұшыл қайсы мекеме ол болсам, мен дворникке чейін түшкөм, мысалы, тазалықта дворникке чейін түшкөм, зеленхозда мен осы жерде өзім отырып алып, осы жерде 2 күнде, 3 күнде, 4 күнде осы жерде өзім отырып жүрмін. Мен біз келгенде зеленхоз деген жоқ болды. Зеленхозды мен түсіп кеткен. Комбинат мына жерде тазалық деген жоқ болды. Бішкекті 4-ке бөліп алышқан. 4 мекеме түзіп, мысалы, Манас менен Советский көшенің ортасынан бөліп алышқан, анан жана паласа бар ғой, мысалы. Ошо паласан биягы, мысалы, Первомайский биягы Ленинский район деп, мысалы. Анан паласа мында чаң болуп турса, муну кимдики десе, бул нейтральный деп койушчу. Ушуга чейин барышы да, мысалычы. Ошон үчүн мен булардын баарын түп табур менен жойгом, мысалы. Акимдер мага бербей, абдан согуш болгон да, мысалы, акимдер бул жеп аткан наны да алар бербей, эмнени бербей? Эмеле комбинаттарды мага бейлеге өткөрбөй, мисалычы, акимдерге мен чыкырып алып, акимдер мусор жүктөгөн күндөр болгон да. Качан мага комбинаттардын баарын өткөрүп берди мэрияга, мисалы. Качан мен тиги Октябрьский районду мен билем, ушул аким, зам акимдин баарын чыкырып алып туруп, бир машине мусор жүктөткөм. Костюмдерим менен, мисалы. Ошондо кийин анын кесиндегилерин өткөрүп беришкен. Эмнеге? Анткени ошо кезде 150-160 машине бар. Бир күндө 4 рейс писать этишет, мисалычы, тиги мээнетке, мусорный полигонго 4 рейс писать этет бир машине. 60 литр соляркада. Ошонун бир рейси мэрдики деп койчу. Ошонун бир рейси акимдики деп койчу да. Анан бир рейсин зам аким менен тигин тазалык бөлүп атат. Анан бир рейс шопурга кылат да, шопурда карап отуруп, анан муну үчөө рейсин булар жесе, мен неге бир рейсин жебейм деп анан ошо менен мусор да алынчу эмес. Ошон үчүн мусор ызычуу болгон. Анан биз ошо кезде мээнетке камера коюп, вес коюп, жим коюп, камераны ошол жерге эмесин коюп, тиги диск коюп, мисалы жесткий диск коюп, ошону напрямой мага алып келип, 10 күндө бир карап, машине пустой кирип атабы, пустой кирген жокпу, груз менен кирди, груз. Ошонун баарын койгондон кийин анан кичине оңоло түшкөн. А так, мусорда чоң акча бар да, ошон үчүн ушундай бүгүнкү деңгээлде ушинтип жүрөбүз. Ала тоо аянтын жапканыңар боюнча, ошол кезде ал кездеги бийлик Куронбек Бакиевке конституцияны кабылдоочусуна каршы көп митингдер болуп, 70 миңдик митингге чейин барып, анан ошол себептерден Ала тоону жаап, тез арада реконструкция кылган деп айтылат да. Ала тоону андан деле болгон эмес. Митинг өткөрбөсүн деп. Жок, митинг өтө элек да, митинг. Ала тоодо болсо, мисалы, эски площадьта, ак үйдүн маңдайында деле мисалы чогулса болот эле да. Ала тоо биз мисалы ошо кезде билесиңер, кыйшыйып турган трибуна турчу, мисалычы, Киев көчөсүндө турабы. Ал эми анын баарын биз сатына кай алдык, бир айдын ичинде ремонт жасадык, бир айдын ичинде ремонт жасадык да, фонтан, световой фонтан эми койдук, мисалы жаман болгон жок, мисалы ошо кезге, мисалы убакыт өтүп атат да, ар бир убакыт өзүнүн деңгээлине, мисалы ошо кезде эң мындай кандай десем, ушул световой фонтандар, мисалы музыкальный, ошо кезде эң мындай жаңылык болот. Жаңылык болот. Жаңылык болот эле, албетте бүгүн эскерилди, азыр мисалы башкача коюш керек, башкача кылыш керек. Убакыт кетип атат, убакыт жылып атат. Ошо кезде мисалы канча деген Бишкектин тургундары мисалы ошол жерге келип эс алып калган кечинде. Канча деген бул өзүчө деп баягы саатты коюп, эле мен деле кечинде келип ошол жерде өзүм мындай отуруп алып, баягы мен деле жайракаттанчумун ошол жерге келип. Ошол кездеги сиздердин тарапташтарыңыз эми чогуу иштешкен, мына сиз Данияр Усеновду айттыңыз, кийин Урицкий болуп жүрөт, анан ошол эле Курумбек Салич Бакиев менен байланышыңыз барбы? Азыр байланышып турасызбы? Жок, байланышым жок. А кишини бир сиздин өкүл атаңыз деген дагы имишти угуп калганбыз. Жок, кандай жок, өкүл атам эмес, өкүл баласы да эмесмин, өкүл атасы да. Бул кайдан чыккан бул сөз? Эми бул эми бул жерден кандай десем, бул баягы эми саясатчылар укмуш да, бир баягы бир чогулушта бирөөлөр кыйкырып калды: сиз катуу иштеп атасыз, сиз укмуш иштеп атасыз, сизди президентке түш керек деп. Ушундай атайын баягы ушундай
вопрос роллер дуэрет, она кое-где, ты президент пармена, а кишина, а там дай силяем. Деп койдым, бит то, что нашел все издал долынан, тиян кес койд, биян кес, бұл ата деп тұрынан ұрп койшты болды алла. Андан башқа сөз жоқ болды. Ошол кезде смок мәселесі, анын азыркы кездегі смок мәселесі, дегіле аварайының, бұның чешіліш жолдар бар бұл мейлем, кем күн өлім, не күн өлікен терштірмейлі ойолық. Қантып чечеуіз бұл мәселені? Азырға бұна жас келіп қалды, ема табетін сезон бүтіп жырғап қалыз. Бұл смок, бұл бір күнде шыққан жоқ та бұл. Бұл смок ошол... Ошол 30 жыл бойынша ұлып келгенде? Целена правлена жоқ. Мысалы, 2008 жылдан баштадық. Мысалы, 2008 жылдан энергетиктер... 2007-2008 кетейін энергетиктер, мысалы, 3 фазаны ұлықсат берсе туралы. Елдің бар 3 фазада тұршы. Көмір жақ бағалған елдің бар, мысалы. Свет арзан болшы, мысалы. Ошо кезде элдин баары Кыргызстандын баары көмүр жакпай. Канчанчы жылы? 2007-ден мисалы 2008-ге чейин. Жок агай, тескерисинче верный отключениялар болуп, ошондо Бакиев тезек жаккыла деген. 2008-чи жылдан баштап тезек жаккыла деп ошондо кетпеди. Мисалычы 2008 жылы биринчиден дүйнөлүк кризис болду. Экинчиден Токтогулда суу жок болду, туурабы? Малово деп болуп. Ошондо анан булар баягы Бишкекке мисалы кандай десем мисалы мунча киловатт электр энергия берет. Мен ошондо чыгышым керек болчу да мисалы. Ошондо да мен ошондо чыгарын алдында бүт Бишкекти кыдырып чыктым мисалы. Ошол эле жылмачтардын баарын кыдырып туруп элдин өзүнөн сурадым. Мени кыйнап атат. Мага мунча киловатт берип атат. Ошон үчүн кандай кылабыз дегенде ошондо эл өзү айткан хорошо 12:30 бирден эртең мененки 5ке чейин өчүр деген. Эл өзү ошону ошол убакыт өзгөрүп коюшкан. Ошондон 12:30 по-моему эртең мененки 5ке чейин светти өчүрдүк. Ошо менен биз Бишкек калаасы чыгып кеттик ошо менен. Ошо кезде баягы энергетиктер 3 фазага сай койгон ошол канчанчы 92 жылдан баштап 3 фазага кете баштабады. Ошонун баарын булар которо баштады, кезе башташты. Кезип отуруп мына смокту да акырын кескен сайын смок да кете бербеди мисалычы. Бул бир. Экинчи мунун аягына билишибиз керек да. Каяктан кетти, каяктан кетпесек биз билбейбиз кан тоңдошту мисалычы. Врач деле мисалы ооруну алып келип атканда караш керек да, каяктан бул, туурабы? Анан аны билбей туруп анан кантип жасайсың мисалы? Ошол эле тез мисалычы мазутта болчу, газ мазутта болчу. Газ мазут кымбат экен деп туруп мисалы көмүргө өткөрүштү мисалы 1-2 жыл мурун мисалы. Кара кече, кара кеченин көмүрү бул бышкан көмүр эмес, бул сырой көмүр мисалычы. Мына ал жардам берди мына. Анын баары акырын-акырын смок болбоду мисалычы, ошол баары. Анан мисалы машина бизде карачы мына. Ар бир үй бүлөдө 2-ден 3-төн машина болуп калды мисалычы. 2-ден 3-төн машина болуп калды. Мисалы бүгүнкү күнү мен көчөгүнө бир жаңылык карап отурсам, Англияда мисалы мамлекет өкмөтү машинесин электромашинага алмаштыруу үчүн 3000 фунт төлөйт экен мисалычы. Бизде ошондой жолдорго барышыбыз керек мисалычы. Мына эски машинелерди акырын ордуна электромашинелерди мисалы алып келип кандай да бир налог жагынан жеңилдетүүбүз керек. Ушундай көп нерселерге мындай комплексине барбасак бүгүн аны оңдой албайбыз мисалычы. Мисалы точный курулушту атабыз. Точный курулушту токтотуш керек. Анын токтотоюн десең дайыр маселеси бар мисалычы. Стройка, курулуш мисалы, ошол эле Россияны карасаң, ошол эле башка мамлекеттер карасаң, курулушту бирок колдошот. Курулушка мисалы Россияда ар бир курулушка 10-дон 15 банк коюп берет мисалы, ипотека кылып мисалычы. Азыр ошол курулуштун компаниялары үйлөрүн сатышты. Мындай дагы бир маселе бол, анткени 100 сом курулушка салынса, бул кумулятивде 1000 сом берет. Автоматически мисалы, курулуш салсаң, шыбашың керек. Цемент алышың керек, мебель алышың керек, свет алышың керек, кафель алышың керек. Кумулятивно кетет да ошентип. Муну дагы көп жагынан караш керек. Конечно, точностьту токтотуш керек, жанагы ПДП-ны алып чыгыш керек. ПДП-ны элге алып чыгып туруп, ошол жерден чечиш керек. Эгерде курулуңар келсе, мисалы Роза Петровду карап, бүткияк биягын карап, точностьно эмес. Чтобы ошол райондо, мисалы Алматыда азыр кандай салып атат мисалы, Алматыда точечный мисалы алыш кыйын. Ал
кварталды салышат, мысалычы, кварталды сатып алышып, мысалы, бир, эки компания, үч компания бирге алышып, мысалы, ошондой жака барышыбыз керек. Бирок, албетте, курулушту да колдошубуз керек. А бизде болсо бир эски төрт үйдү сатып алып, ошонун участогуна төрт-төрт сотоктан, он алты соток кылып эле анан бир этажга көтөрүп чыгарып атпайбы ортодо? Маселе бизде мисалы мындай да эме. Курушуларда түшүнсөңөр болот, бизде баягы казактарга окшоп, россиялык орустарга окшоп, мисалы же нефтибиз жок болсо, же газыбыз жок болсо, же металлургический заводторубуз жок болсо, же уранбыз жок болсо, эчтекебиз жок болсо, бир кумтерди карап отурсак, калган эл эмне кылат? Оокат кылыш керек да, мисалычы. Бул курулушта мисалы миңдеген адам оокат кылат. Ушу курулуш жөнүндө сюжеттен кийин уланталык. Күндө дүйнө калкынын жарымынан көбү шаарларда жашашат. Ал эми кылымдын орто ченинде алардын саны 70%га чейин өсөт. Бирок мындан 100 жыл мурун шаарда 10 кичинин экөө жашашкан. Ушунчалык жогорку урбанизацияга кантип жетиштик жана бул биздин келечегибиз үчүн эмнени билдирет? Адамзат тарыхынын алгачкы этаптарында адамдар мергенчилер болгон. Алар тамак издеп бир жерден бир жерге көчүп келишкен. Бирок болжол менен 10 жыл мурун биздин ата-бабаларыбыз тандалма селекциянын жана алгачкы дыйканчылык технологиясынын сырларын ачышып, биринчи жолу адамдар азык-түлүктү издөөнүн ордуна өстүрүп башташкан. Бул тарыхта биринчи жолу конуштардын пайда болушуна алып келген. Эмне үчүн жарым отурукташкан? Биринчиден, жер түгөнгөндүктөн. Адамдар бир нече жылда бир көчүп туруш керек болчу. 5000 жыл мурун болгон сугат, жер иштетүү сыяктуу технологиялардын өнүгүшү менен гана адамдар азык-түлүк өндүрүшүнүн туруктуу деңгээлине жетише алышты. Анда туруктуу конуштар пайда болгон. Жана технология мол азык өндүрө баштагандан бери көпчүлүктүн дыйканчылык менен алектенбөөгө мүмкүнчүлүгү бар. Бул кол өнөрчүлүктүн пайда болушуна түрткү берди. Андан кийин шаарлар курула баштады. Шаарлар азык-түлүктү, ошондой эле шаймандарды, жасалгылоочу буюмдарды жана башка товарларды көп өндүрүшкөндүктөн, соода жүргүзүү жана узак аралыктарда өз аракеттенүү мүмкүнчүлүгү пайда болду. Соода гүлдөп, аны менен бирге зарыл болгон техникалык чечимдер ойлонуп табылып жатышты. Арабалар, кемелер жана жолдор, импорт жана кызмат сыяктуу. Мунун бардыгы табигый жол менен көп эмгекти талап кылды. Ошондуктан барган сайын элдер шаарларга көчүп жатышты. Анткени ал жерде жаңы мүмкүнчүлүктөр жана жаңы жумуш орундары бар болгон. Эгер азыркы шаарларда эл көп деп ойлосоңуз, анда биздин заманга чейин 2000-жылы айрым шаарларда калктын жыштыгы азыркы Шанхайдын 2 эсе көп болгонун билип алыңыз. Мунун себептеринин бири транспорттун жетиштүү деңгээлде өнүкпөгөндүгүндө. Ошондуктан бардык нерселер анын ичинде таза суунун булактары көп эмес аралыкта болуш керек эле. Ошол эле учурда шаардын аймагы душмандардын кол салууларынан корголгон дубалдар менен бекем чектелген. Рим империясы бул көйгөйлөрдү чечүү үчүн инфраструктураны уюштура алган. Буга карабастан, азыркы шаарлар технологияларды масштабтуу түрдө жайылуусунан кийин гана өсүп жана өнүгүп башташты. Полиция, өрт өчүрүү кызматы жана санитардык бөлүмдөр пайда болду. Жолдордун тармагы кеңейип, кийинчерээк тиричилик электр жарыгы пайда болду. Шаардын келечеги кандай болот? Бүгүнкү күндө дүйнө калкынын саны 7 миллиард болсо, жакында 10 миллиардка жетет деп болжолдонууда. Бул өсүштүн көпчүлүгү дүйнөнүн кедей өлкөлөрүнүн шаарларында болот. Шаарды ушундай өсүшкө кантип ылайыкташтырса болот? Биринчиден, бардык адамдарга тамак аш, саламаттыкты сактоо жана билим берүү жолдору түзүлүш керек. Экинчиден, калктын өсүшү калкка керектүү продукцияны өндүрүүсүнүн сапатына таасирин тийгизбеши керек. Азык-түлүктү вертикалдык фермаларда, асман тиреген имараттарда, чатырларда, бактарда же шаардын борборлорундагы ээн талаларда өстүрсө болот. Биз жаңыланып туруучу булактардан барган сайын көбүрөөк энергия алабыз. Жеке үйлөрдүн ордуна көп кабаттуу үйлөр пайда болот. Балким, биз адамдарга күнүмдүк жашоодо керектүү нерселердин бардыгын камтыган имараттарды, ошондой эле өзлөрүнүн туруктуу өндүрүшүнө ээ болгон экономикалык жактан өзүн өзү камсыз кылган чакан шаарларды көрөбүз. Шаарлардын келечеги ар тараптуу жана жаратман болот. Мындан ары шаар түзүүчү ишканалар болбойт. Алар глобалдык жана шаарлар өз ара байланышкан дүйнөнүн образын чагылдырат. Мен Эркин Рыскулбеков, иш күндүн кечи түз эфирдебиз. Нариман Түлөев менен сүйлөшүп атабыз.
Нариман Ташпулатович, сіз құрылыш керек, құрылыш керек деп атасыз, бірақ құрылыш менен бірге біздің Советтер Союзында сөз бар емес, Москва не резиновая деген. Бишкекке дау шол тура келіп қалды оқшай, Бишкек тағы не резиновый да. Анан дегеле план бойынша қанша жашаушыға лайықталынған шар, 400 мың бе, 500 мың бе фрунзе, азыр миллиондан аштық. Емес, сай құрылып атат, мектеп жоқ, больница жоқ, ештеңе жоқ. Тура, мектеп емес, шар әрекеттеніп отырады да, салғанға ше мысалы. Бірақ баяғы... Ой, ақырғы мектеп Құлматов салып, оның ішінде отырады да. Внутренний миграция деген бізде аннан көп болып отырады. Бізде егерде мысалы жекеле Бишкек емес басқа региондар мысалы тура өссе мысалы ошол эле сокулук ошол эле кант мысалы Бишкектин деңгээлинде өссө мисалычы мындай карап көрсөңөр Бишкектин ВВП-сы на душу населенияга мисалычы мен билишимче 200 миң сом 200 миң сом ушундай а башка мисалы Чүй башка Нарын тиги Талас аймактарды карасаң 70 жок анча 10 эсе ылдый 20 миң 20 миңби 30 миң 10 эсе ылдый значит биз 10 эсе өйдө жөнөкөй адам 10 эсе өйдө жөнөкөй айылдагы тургундан жашайт ВВП-ны эсептеген на душу населения эгерде мындай салып ошон үчүн мисалы Бишкекти резиновый десең муну сокулук муну кант мисалы москваларга окшоп красногорск красноводск ушуларды жолу ушуга окшогон шаардарды өстүрүшүбүз керек мисалычы города спутники города спутники мисалы өстүрүшүбүз керек транспорттук маселелерди чечишибиз керек мисалычы скоростной жолдорду коюшубуз керек скоростной поезддорду коюшубуз керек эртең менен мисалы ошол эле токио мисалычы 500 километрден келишет да мисалы токиого эртең менен жумушка 500-600 километр келишет да мисалы туурабы эртең менен төрттө жумушка чыгышат мисалы мен өз көзүмөн көргөм төрттө отурушат анан эртең мененки саат 7:30-8 жумушта болуп калышат а канчага Бишкек канча кишини батыра алат мындай максимум же уже минуска кеттикпи эми эгер мен ошол кезде эле биз ошол кезде эле мен анализ кылганда бүгүнкү мен билем Бишкек водоканал жетекчилери булар айтыш керек негизичи состояниясы булардыкы уже деңгээлге келип калды деңгээлге келип калды мен кезде эле ошо деңгээлге келип биз ошондо мен башкарасу водозаборный башчаны түзүп жаңы салып ошо жерлерин тазап ЭБРдан кредит алып биз баштап кеткенбиз азыр бүтсө керек да мисалы но ошого карабай туруп мен күнүгө сууну эсебин алып турчумун мисалы ар бир эменин мурки башкарасу эмес байтиктен өйдө кеткенде арчалы сол жакта Бишкек водоканалынын эмеси бар ошо дечи водозаборный заречныйдын ылдый жагында ошол жерде мен калтпайт болсом бир 150-155 эме турат жанагыки насостор мисалы который воду качает ошол кезде ушул бир айдын мен айырмасын көрсөң бир айда 5-10 метр ылдый кетет да мисалы каждый раз сууну ылдый жактан биз өзүбүз айтабыз мисалы кыргызстан баягы суунун мекени суунун эмеси мекени мисалы но тем не менее мисалы шаарда суу эң чоң проблема мен билбейм азыр кандай муну бирден мэр көтөргөн жок бирок бүгүн мен ойлойм бул бүт состояние мисалы ошол эле жол кандай болсо Бишкектин суусу жана канализация мындан жаман мисалычы муну караган реконструкция бүтүп калышы ыктымал албетте муну караш керек ал азыр унчукпай эле отурушат мисалычы азыркы келген мисалы атка минелер баягы отуруп бирдемесин алып кеткен ушундай болуп калыптыр да андай болбойт аны менен анализга мен убагында уже критический состояние болчу азыр андан бери 10 жыл өттү да аны караган аны проблеманы көтөргөн киши жок ошол кезде биз мен водоканалга сүйлөшүп ЭБРдан калтпайт болсом бир 50 миллион 60 миллион евро алып кредит алып ошол бүт насостордун баарын российский орустардын насостордун бүт немецкий насосторго алмаштырганбыз но бирок суу насос техника а суунун деңгээли бүгүн кандай кептин бар ошондо да ошол эле токтогул деп атабыз а биякты көтөргөн маселени көтөргөн киши жок да туурабы же болбосо ушул Бишкектин энергоснабжениясы улам эле жаңы үй курулат ал деле кошулат электричествого дагы бирөөсү кошулат ал деле курулат кошулат бул жак курулбай атат да ошол боюнча турат анан баягы ТЭЦтин авариясында көрдүк эмнеге алып келгенин албетте ошон үчүн энергетиктер алдыга жүрүш керек 5-10 жыл телеге каршы энергетиктер алдыга жүрбөйбү артта жүрбөйбү мына биздин эң чоң проблемабыз бул энергетика алдыга жүрүш керек буларчы
А бүгін бұлар свет та бере албай, білесің бұл? Бұлар азыр мамлекет свет бере албай қалған. Азыр бүт частный мына құрылыстың бары, распред компаниялары частныйлардан алып қалышқан. Бұларда азыр Север электр бүгін банкрот, мысалы, ошол эле Север электр бүгін предбанкроттам состояние егерде мындай. Ана айтқан кісі жоқ алар. Баяғы орын талашып, место талашып, должен талашып, ана анализ қылып, ана тигиндей қылып, мындай қылған адамдар жоқ болуп отпайбы бүгін аны. Сіз эмен уағында, пандемия басталғанда, бір медицина қызматкеріне батыр берем дедіңіз әлі, бір ғошу ойынша ал батырды кем алғанын ұқпай қалдық. Бир батырда мен тиги кедей болуп да бай болуп да кетпейм мисалы. Мен ал батырды ошол айткандан кийин эле мындай болуп калды да эркин. Өзүмдүн туугандарым чала баштады. Өзүмдүн эле туугандарым, нарындыктар, ошол эле тиги мисалы атамдын достору, менин кызым бар эле, менин бир туугандарым бар эле деген бир балекетке калдым да. Анан мен түшүндүм бир балекетке калгандым деп туруп койду. Анан дагы бирөөнө берип койсом, дагы балекетке калам деп мен ошондо эле бир айдан кийин, эки айдан мен администрация президентке кат жазгам. Менде мына эки комнат үй турат, татынакай өзүңөр тиги өзүңөр чечип, Минздравка бересиңер, кандай кааласаң өзүңөр чечип, менден алып алгыла деген мисал. Бул бир. Экинчи, мунун эң мааниси, анын мааниси эркин. Бул посол болчу. Ошол кандай гана кыйынчылыкта биздин медиктер иштешти, туурабы? Кандай гана кыйынчылыкта биздин ошол санитарлар, ошол эле тиги медсестралар иштеди. Ошонун ичинде ошол жерде эле тиги жаш балдар, мисалы, өзүн чуркап жүрдүң, мисалычы, мен жардам берип жүрдүм. Бирок ошол медиктердин эмеси кичине каралбай калды. Анан ошого мен посол болчу. Ошол квартираны мен берсем, дагы башка курулуш компаниялар колдойбу деп. Тилекке каршы баягы эч ким колдогон жок, ошол бойдон алып калып калды. Ана мына ушул жерден экөөбүз отуруп алыптыр, экөөбүз мисалы мен бир күнү квартира даярдайм, мисалы квартираны мен даярдайм. Даярдап туруп мен өткөрүп берейин мисалы. Анан муну башкача кылбасак болбойт да, муну башкача кылып эстафетаны мен бир компанияга берсем, анан сен аны такаласаң, анан ошолтуруп анан челлендж кылбасак биздин тиги кичине кандай десем курулуш компанияларынын кичине возможно азыр тиги кризис болуп атат, возможно баягы кыйналып атат, негизи азыр үй өтпөй атат негизичи. Бул сонун идея экен, бул сонун идея экен, бирок 1-апрелден кийин кылалык. Хорошо, ошондо ошо аны атат булар тиги пиар кылып атат дейт. Пиар анан сатып алуу поттук деген дагы бар да бизде. Сиз Суракматов мырза жумуштан кетип атканда сизди вице-мэр кылып дайындады, бир мындай окуялар утур-утур кайталанып кетти дагы, анан көп түшүнүп албай калдык да эмне болгонун. Деги эле ошол учурда эмне болуп кетти? Бул биринчи суроо, мен дароо кошуп айтайын. Ошондо дароо мына жалаң Бакиевчилер келди деди да. Сиз ошол Бакиевчилсизби? Мен иштеп атканда мисалы мен Бакиевке иштеген жокмун да. Мен муну Атамбаев, Өмүркулов, анан ошол эле тиги жанагы ким Өмүркуловдун Атамбаевдин жанагы тиги Карамышкин. Карамышкин. Ошолорго кыйкырып чыгылган Бакиевчилер деп мисалычы. Азыр болсо Сооронбай Шарипчинин уганда Атамбаевчилер Атамбаевчилер болуп калды, туурабы? Азыркылар болсо Жээнбековчилер болуп калды мисалычы. Анан бирок эң кызыктуусу ошол Бакиевдин убагында Алмаш Кашанович Атамбаев өзү деле премьер министр болуп иштеген. Өзү иштеген албетте. Мисалы өзү иштеп, жанталашып, өзү иштеп ошол Бакиевдин колунан мисалы орден алган. Туурабы? Анан ал бул экинчи суроого. Биринчи суроого болсо эми жанагындай болду. Эми жанагындай эгерде ошол эле Садыр Нургожоевич, ошол эле мисалы ошол жерде жетекчилер колдосо мисалы калып калат элем да. Колдогон жок, акырын кетип калдык ошол. Өзүңүздүн ошол мэрияда иштеп жүргөн мурунку командаңыз, вице мэрлер жана башка кимисин кайра алып келесиз эгер? Алардын баары кетти дейм, алардын баары кетти. Менин командам ошол
шунчалык террордон өтүштү булар мисалычы. Канчасы 5-6 тосу мисалы кесилип кетишти менен. Андан тышкары андан башкалары мисалы ушунчалык террордон өттү. Бүгүн аларга бирдеме деп сурасаң, айтсаң, байкеге коюңузчу деп, кой болду, болду. Тойдук бул өкмөттүн ичине тойдук деп мисалы. Бирок мен айтып атам, өзүңөр үчүн эмес, мен үчүн эмес, эл үчүн иштеп коюш керек деп атам. Бирок алардын мен ойлойм, бирөөсү да келбейт. Жаңы команда келет, жаңы балдар келет. Убакыт өттү да. 2010 жылы сиз Атажүз менен бардыңыз шайлоого. Анан ошондо шаардагы билбордтордун лозунгтарынын бири «Вернем Бишкек Утюлеева» деген билборд болчу, азыр эсиме келип атат. Жаман эмес, Атажүрт ошондо биринчиликти алып Марага жеттиңиздер. Коалиция кирген жоксуңар, бирок эмнеге сизди кайра Бишкекке алып келишкен жок ошондо? Атажүрт эмнеге айткан лозунгун аткарган жок? Атажүрттү 1-2 айдан кийин эле оппозиция ыргытып ийишпедиби? Мисалы СДПК, основном СДПК, республика, дагы кайсы бир партия менен булар коалиция түзүп алганын өзүлөрүн чечтешти. Биз оппозицияда калгандан кийин бизге эчтеке тийген жок. Бул парламентский бекеринен бүгүн жанагы конституцияны алмашып атат дейсиңби? Бүгүн жанагы үчүн партиялар келип алып, устук кандай бөлүп алган үчүн анан бүгүн ушуга келип атабыз да. Биздин дагы келген сурообуз бар экен. Мен бул суроону чынын айтсам атайлап берген эмес элем, себеби бул улам-улам айтылып аткан үчүн. Бирок бизге социалдык тармактардан келген суроо бар экен. Феномен дедиңиз эле дейт. Матраимовду аны 3 күндөн кийин ГКМБ камакка алды. Сиздин оюңузча дагы ким феномен дейт? Мен бирок ал интервьюңузду толук көрүп чыктым калыстык үчүн. Эми мынам да калыстык үчүн жакшылап мен билбейм да эми. Мен ал феномен деп мисалы Майраш феномен деди. Ал ошо журналисттин айткан сөзүнөн кайтылаптырсыз. Жок, мисалы уктуңбу? Оңдой эле уктуң. Журналист феномен деди. Мен деле ал суроону күткөн эмесмин. Ооба, ал феномен деп мен айттым. Мен да кайталап алдым мисалы феномен деп. Анан карабыз, элдин баары мага жабышып атпайбы. Анан менин оюм мисалы эмени карасаңар, тарыхты карасаңар, Сталиндин убагында мисалы кулак, мисалычы ошол кулак кезде карасаң, ошол эле Королёв, мисалычы Королёв. Академик Королёв. Академик Королёв. Ошол эле Туполев, мисалычы. Бүт бару түрмөдөн иш кылышпады. Бүт, он же их заставил, алардын баарын мамлекет үчүн иштешип, мисалычы. Ошол эле тиги Солженицын мисалы. Баары эле ошол жерден иштешпеди. Менин оюм ошол эле болчу. Аны мисалы ошону мамлекетке ошонун жазасын жазаган жумушун мисалы чөнтөгүн эмес мамлекетке иштешин деп мен оюм ошол болгон. Анан феномен деп мен айткан жокмун. Аны тиги Майраш айтты феномен. Мен кайталап алдым случайно аны. Бул бүттү ошол эле. Башка деле оюм деле жок. Анан эми мен эми ким феномен тиги феномен болот деп айтпай эле коеюн. Бирок жин метиси айтам. Муну феномен. Мен чын айтсам ошол социалдык тармакта биринчи сиздин айтканыңызды көрүп дагы ойлодум. Бул эмне деген шумдук болду экен деп жиндендим. Анан эринбей ушул бүгүнкү эфирге даярдатып көрүп чыктым ошол интервьюңузду. Анан ошондо билдим да. Майраш кезип коюптур да. Мен айткан сөздөрдү мисалы биринчисинде кезип коюптур. Анан мен чалып айттым Майраш мындай болбойт да. Сиз орус тилдүү көрүнөсүз өзүңүз э? Мен өзүм орус мектепти бүткөм, орус институтту окудум мисалы. Анан кээбирки сөздөрдү возможно кичине ката кетип калат мисалычы. Экинчиден мисалы Россияда иштеп жүрдүм мисалычы. Анан албетте кичине каталар болуп калышы мүмкүн мисалы. А так мен деле андай мисалы Матраимовду мактайын деп жактайын деп мисалычы өмүрүмдө мисалы Ошто мен случайно биз уулум экөөбүз жер алып ошо случайно биз барып бир гана жолу көрүптүм. Башка мисалы аны менен бизнес кылган эмес мисалы ал киши менен мисалы саламдашып чай ичип көргөн. Бирок сиз ал жакта жүргөн кишисиз да. Анан баары деле ушак айыңдарды угуп билип жүргөн кишисиз. Мен бул акыркы суроом болсун. Эми бул Матраимов жөнүндө сүйлөшүп калдык. Матраимовду 2 айга камашты, туура элеби? Мен башында тиги эгерде жанагы майрамды уксаң мен айтып атпадым беле камаш керек болчу туура эмес кылып алчу деп атып атам анан көрдүңөрбү өзү мен ал сөздөрүмдү укпай феномен дегенге жабышып атат бул эми жанагыреки эмеси
азырына үйлер чыгып жатат, тиягы чыгып жатат, бияктары чыгып жатат. Эми бул ушул суроолорго жооп бериш керек да негизичи. Коомчулук сурап жатат, туурабы? Бул үй каяктан, мынау каяктан, мынау оокат каяктан? Лувр болуп атты. Лувр дейт мисалычы, мисалы мен андай мисалы андай үй, мисалы мына Кудай сактасын, мен андай үй мисалы мен тиги даже у меня я даже не мечтал о таких домах, мисалы. Ну ошондой суроолорго көп-көп суроолор бар, элге ошол жооп бериш керек мисалы. Мисалы камалганы туура эле деп эсептейм. Рахмат. Мен ойлобо тиги Матраевди жактап атат деп. Эч кандай мен Матраевга тиешем жок. Рахмат, рахмат эфирге келип бергениңизге. Ишиңизге ийгилик болсун. Аманчылыкта жолугалык. Дагы келип туруңуз. Биздин эшик бардыгы үчүн ачык. Биз эфирди улантабыз. Кечтин кезекчиси Эркин Рыскулбеков. Бул иш күндүн кечи уланууда. Бүгүн биз Бишкек калабысы жөнүндө, анын кече өнкүсү жөнүндө сүйлөштүк, эртеңкиси жөнүндө дагы сүйлөшүүнү туура көрүп отурабыз. Менин маңдайымда дагы кызыктуу конок, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Барлыбек Аманталиев мырза, ассаламу алейкум. Чоң рахмат биздин чакырыбызды кабыл алганыңызга. Барлыбек мырза, сиз Ынтымак партиясы дагы шаардык кеңешке катышам деп ниеттениптир. Анан ошол себептен биз ошол ниет көрсөткөн партиянын өкүлдөрүн ирет-ирети менен биздин студиябызга чакырып атабыз. Анан эмне себептен сиз ушул шаарды оңдоюн, шаардык кеңешке катышайын деген пикирге келдиңиз? Же бул болгону гана күзүндө боло турган жогорку кеңешке даярдыкпы? Жок, негизи эле бул Бишкек эле эмес, бул негизинен эле Кыргызстан боюнча баардык шаарларга качканга ниетибиз бар. Бирок эле ошол эле учурда эми Бишкек шаары бул өзгөчө биздин борборубуз. Буга дагы бир өзгөчө көңүл бурулуп, өзгөчө шайлоого кача деген үмүтүбүз бар да. Эми албетте жогорку кеңеш бул кийинки шайлоолордун бири. Бирок биз кайсыл шайлоо болбосун, кайсыл багытта болбосун, эгерде биз ошол шайлоолорго кача турган болсок, анда биз аны толугу менен, ирети менен карап чыгышыбыз керек да. Бишкек дагы бул биздин биринчи кача тургандардын пландарыбыздын бири деп айтсам болот да. Негизи эле Бишкекте азыркы учурда кандай проблемалар бар? Эмне үчүн ушунча жылдан бери ал проблемалар чечилбейт? Биз кимбиз? Биз келип эле эмне үчүн мунун баардыгын оңдоп түздөп коебуз деп мындай жөн эле куру сөз эмес, а реалдуу мындай реформа боло турган, реалдуу жасай турган өзүбүздүн пландарыбыз менен келе жатабыз да. Биз эми көбүнчөсүн ушул жаштарга салым кошуп, эми жаштар биз каалайбызбы, каалабайбызбы, эртеңки биздин келечегибиз, жаштардын көз карашы баары бир башкача болот. Жаштардын мындай өзүнүн кылып аткан жумушу дагы башкачараак болот да. Анан бир эле жаштар эле эмес, эми албетте биздин арабызда байкелерибиз, эжелерибиз да бар, бирок алардын саны аз. Алардын бизге акыл насааты, алардын бизге басып өткөн жолу, алардын бизге берген мындайча айтканда сунуштары жана өзүнүн кеңештери бизге сөзсүз түрдө керек болот да. Аны биз эске алган атабыз анда. Бирок мен дароо ушул суроодон баштасам капа болбойт, болушуңуз керек. Сизди буга чейин биринчи жогорку кеңешке келгенде сиз республиканын мандаты менен келгенсиз, республика ата журттун. Анан кийинчерээк эле алдыңыз мандатты орун бошоп. Анан ал партиядан, фракциядан чыгууну дагы айттыңыз. Анан кийин сизди кайра мекеним Кыргызстан менен баратканыңызды көрдүк дагы. Анан бул окуялардан кийин кайра эми Ынтымак менен баратасыз. Бул туруксуздуулук эмнеден кабар берет? Биринчиден биз ошол 2015 жылы Республика Ата Журт партиясы менен катышабыз деп ошол жерде бир топ сунуштар келген. Албетте эми сунуштардын баарын кабыл алып биз барайлы деп макулдугубузду берип барганбыз да. Биз өзүбүздүн милдетибизди так аткардык. Биз ошондо шаарда 14 кандидат чыкса, ошол 14 кандидаттын эң алдыңкы биринчи орундарын алып келгенбиз да. Бирок тилекке каршы биз ошол учурда бизди дароо эле депутат кыла алган жок. Бирок ага чейин айтышты эле ушул канчачы списокто болбо, сен добушка ээ болсоң сен болосуң дешкен да. Биз мына ошол сөздөргө ишенип толугу менен командабыз менен иштеп кийин келе албай калдык да. Мына бул биринчи мындайча айтканда мага мындай урок болду деп койтком, мына мага биринчи урок болгон да. Албетте анан кийин мына эки эле жыл иштеп калдым, эки жылда дагы бир топ өзүмдүн жумуштарымды, программаларымды аткардым, мыйзамдарды жаздым. Бирок ошол эле учурда толугу менен ишке ашырылбай калдым. Мага мындай кыска мөөнөттө көп нерселерди кыла албай калдым да. Анан албетте мен ушул өзүмдүн командам менен, өзүмдүн электоратым менен сүйлөштүм.
сүйлөшкөндөн кийин ошондо тыянакка келдик, сөзсүз түрдө кийинки шайлоого барайлы депчи. Анан бирок кандай жанагы мен айткандай буга чейинки кетирген катачылыктарды кетирбеш керек болуп калды да. Мен кайсыл партияга барбайын, мен айттым, эгер менин өзүмдүн мындай иштеген ишимди көрүп атасыздар, эч бир мамлекеттик кызматкер болуп бир урдабаганмын, таза адам катары өзүмдүн ишмердүүлүгүмдү баа берип мени алдыңкы орундарга коюшуңуздар керек деген өзүмдүн сунушум да болгон да. Анткени жана мен айтып кеткенде 2015-80 номер болгон, бирок биринчи место алсам да боло албай калбадым ба. Ошону эске алып, андан сырткары айтты, мен бир топ өзүмдүн мыйзамдарым кабыл албай калдым. Мына мен ушул мыйзамдарымды сиздердин программаңыздарга киргизгенге мага шарт түз бергиле. Мен жөн эле бара бербей, эми жөн барганда эмне? Өзүмдүн программаң болбосо, өзүмдүн көз карашым болбосо, ошонун бардыгын эске алып, ошондогу киргиз бергиле деген дагы бир мындай өзүмдүн талапым болчу. Анан үчүнчүсү, эми өзүңүздөр билесиздер, ошо бир топ алдынчы орунда болуш үчүн акча берилет да. Мына ошол акча да менде жок, мен бере албайм деген ушул үч талап менен кеткен да. Анан эми барып келип ар кандай ушул сунуштардын алкагында караштырып көрүп, анан ушул партиянын мага жана айтылган нерселердин баардыгын ушул жерге эске алышты да. Эми чын айтыш керек, андан сырткары бир топ ошол учурларда баары жетекчилер жактан дагы мындай чечимдер болгон, алар дагы басым ба, алардын эми мындай айтсам айткан сөздөрү дагы четке калтырбашыл керек боло турган учурлар да болгон да. Ошол учурлардын биринде да айтылып калды, ушул партия менен барыш керек деп. Мындайча айтканда баардыгы биригип келип, ошолордун баары биригип келип ушул партия пешенеге жазылыптыр. Бул пешенеден мен кайта албайм, муну жокко чыгара албайм. 2 ай болсо дагы ошол жерде кандидат болуп, бирок 2 ай болсо дагы ошол жерде мындайча айтканда кандидат катары иштеп калдым. Ал чындык. Башкача айтканда, мен сиздин сөзүңүздү туура түшүнсөм, бул мекеним Кыргызстан менен барганыңыз жалгыз өзүңүздүн чечимиңиз эмес, бул дагы башкалардын дагы чечими болбосо дагы мындай басым талабы болду. Эми аны эч ким жашыра албайт, аны бүгүн жашырсам эртең деле мындай туура эмес түшүнүп калышы мүмкүн. Басым деле эмес, эми бирок айтылат да, айтылганда предложение, от которого невозможно отказаться. Ошо орусча айтканда ошондой дагы болгон да. Ошол учурларда андай дагы нерсе болгон. Ошондуктан баардыгы келип ушундай болуп калган. Бирок менин эң негизги тилегим, негизги максатым ушул шайлоого чейиндире болгон. Өзү негизи өзүбүздүн партиябыз менен кетсек болмок эле, жаштар өзгөчө өзүчө биригип алып бир кетсек болмок эле деген жакшы идеяларым бар эле. Бирок ошол идеяларды ишке да ашпай калды. Анткени ошол учурда биз биргелешип сүйлөшүп жүргөн кезде бир топ балдарды тартып кетип, алып кетип, башка партияларга мындай ыдыратып, чачыратып салды да. Анан ошол идея ишке ашпай калган. Анан мына кечээ окуялардан кийин, бир топ ошол окуялар болгондон кийин жана балдар дагы келип баягы ойлогон оюбузду ишке ашырбай элеби, дагы бир жолу аракет кылып көрбөйлү, дагы бир ирет аракет кылып көрбөйлү, өзүчө барбайлы деген жакшы сунуштарын айтып калды. Биз мына ошол сунуштардын алкагында жалгыз мен эмес, бир топ жана башка дагы саясатчылар, жаш саясатчылар, жана башка жаш мындай прогрессивдүү жаштар менен чогуу өзүбүзчө барайлы деп чечтик да. Ынтымак. Ынтымак деп чечтик. Эми азыркы учурдун талабы болуп атат. Анан бул партия дагы бир ар кандай ысымдар айтылып атат. Эч бир ысымдардын артында, бул партиянын артында жок. Жана ошондой эле бул партияны реалдуу жетекчиси, мындай реалдуу хозяина деп коет го, ошол 2012 жылы ачкан экен. Бирок бир дагы шайлоого катышпаптыр, бир дагы саясий мындай официалдуу бир партиянын атынан билдирүү да жасалган эмес экен да. Мындайча айтканда ачып алып эле жөн эле коюп койгон экен. Керек болсо жанагы налогтагы, соцфонддогу бир топ карыздар токтоп кеткен экен. Ошолорун дагы мындай төлөй албай эле бир ошол байкебиз оюна келип, болду менен бул партияны бир жакшы бир жаштарга берейин деп жүргөн экен. Анан ошол бирден бир соцсеть аркылуу мен кылып аткан иштериме ынанып, телевизор аркылуу бир топ иш кылып аткан иштерге ынанып, анан мени издеп өзү таап келип, ушул менин ушул өзүмдүн партиям бар эле, сага берейин деп таштап кеткен да. Анан эми берип аткан учурда ойдо деле жок болчу, биз өзүбүзчө барабызбы, барбайбызбы деп. Бирок мен мейли эми ушундай көңүлүн калтырбайын байкенин деп алса алып калайын деп ал партияны алып калганбыз да убагындачы. Анан мына эми учур келиптир, убакыт келиптир, бүгүн ошол партияны кайра чыгаралы деп атабыз. Эми бизге айырмасы жок болчу кайсы партияны, бирок эң негизгиси баягы идеологиябыз бир болсо, көз карашыбыз бир болсо, ошол жаштардын чогулуп аткан идеясы бир болуп кетсек, анда айырмасы жок, кайсы партия болчу. Бирок бул партия ошентип келип калганына байланыштуу, анан аты дагы аябай жакшы экен, аты дагы азыркы күндө мындай актуалдуу болуп турат. Биз ушул ынтымакта баардыгын чечейли. Мараен, биримдиктин деле аты жакшы болчу.
Мен ойлойм, бул атына жараша заты деп коет, биз аракет кылып, ушул атты дагы булгаба эми аягына чыгабыз да, Кудай буйруса деп турабыз. Бирок бул сиз баштап аткан партиянын артында Матраимовтор дагы, Бабановтор дагы, Жапаровтор дагы турбайт деп кепилдик бере аласыз. Кепилдик бере алам. Мен ошол сиз айткандай Жапаров менен иштедим, Акылбек Сүндөктөн 6 жылдай. Бабанов Эрмек 99 менен бир 9 жылдай иштеп калдым. Кулов Фейс Ашымбаевич менен 2 жыл иштедим. Темир Аргинбаевич Сариев менен бир 6 айда иштеп калдым. Анан мына партияда 2 ай кандидат болдум. Кандай болбосун ушул байкелердин атылган байкелердин артыбызда эч ким жок жана болбойт дагы. Биз ошон үчүн өзүбүз бириктик, ошон үчүн айттык келиңиздер эми буга чейин айырмасы жок. Ким менен иштедиңиз? Кайсы саясий партияда болбодуңуз? Бирок эгер сиз таза болсоңуз, биздин критерийлерге туура келсеңиз, анда келиңиздер ушул жерде кошулайлы, биригейли, чогуу бололу деп ушундай уран менен кетип атабыз да. Эми сиздин алдыңызда келип келген мейман Бишкектин экс-мэри Нариман Төрөев, негизи шаар башчысын түз шайлоо менен шаардын тургундары өздөрү шайлаш керек деген пикирин айтты да. Анан бул пикир дагы башка айрым-айрым бөлүнүп атат. Сиз мэрди жашоочулар шайлаш керек деп ойлойсузбу, же болбой эле бул функция шаардык кеңеште калыш керекпи? Эгерде биз шаарыбыз өнүксүн, шаарыбыз мындай мындай жатканда биз өзүбүздүн ошол койгон максаттарыбызды анан жөн эле адамга байлап эмес, анын программасына ошол мэр эмне каалайт, бул шаарда кандай өзгөртүүлөрдү каалайт эле дегенди карасак, анда албетте мэрди түзмө түз шайласак жакшы болот эле да. Бирок биздин менталитетке карап көрсөк, бул эртеси ар кандай мындай туура эмес нерселерге алып келип калышы мүмкүн да. Ошол эле ызы чууга, талашууга, жанагындай биз көрбөдүкпү эми бунучу мындай прямой одномандатный эле шайлоого окшош болуп келет да. Эгерде ошол жагын алганда бир аз коркунучтуу жагы бар. А негизинен алганда шаардын тургундары өздөрү тандап алса түптүз жакшы болмок да. Биз ансыз деле депутаттарды тандап атпайбызбы, ансыз деле ошол парламентке жогорку кеңешке келе турган партиялар өзүнүн программасы менен келе атат, өзүнүн ою менен, идеясы менен шаарды жакшыртам, шаарды өзгөртөм, шаарды жакшы кылам деп келе атат да. Ансыз деле ошол ойлору менен келе атканга байланыштуу мен ойлойм, ошол мэр деле түзмө түз шайланып калса болот эле да. Эгерде бул кийинчерээк бир узурпациялык нерселерге алып келбесе эле, анда туура эле көрүнүш. Ошол нерсени жакшы айттыңыз да, баягы менталитет депчи, бул көнүмүш болуп калганбы? Себеби мындай шайлоо аркылуу келген, ким гана шайлоо аркылуу келбесин, мен эл шайлаган, менин 5 жылдык, 4 жылдык, 6 жылдык мөөнөтүм бар, менин карт-бланшым бар, мага тийбегиле деген мындай неприкасаемый болуп калат да бир жаман жеричи. Ошол биздин баягы айткандай Европада бир кичине эле бир проблема болуп калса, мисалы да, эгер туура эмес өзүнүн өзү деле эмес, керек болсо кызматкери туура эмес кылса, реалдуу түрдө мындай отставкага кетип калат да. Бизде эми андай нерселер болбойт да, бизде андай нерселер реалдуу эмес да. Ошого байланыштуу бул жакты караганда мен каршы элем да мындай мындай түзмө түз шайлагангачы. А негизинен алганда биздин мына одномандатный округ менен депутаттар шайланып келгенде эле кайрадан келип туруп эле бул жерде мындай акчалуу эле бир мэр келип отуруп калгандай көрүнөт да. Биз качан гана толугу менен ушул Кыргызстан боюнча толугу менен адамдардын өзүн эмес кылган ишине, же кыла турган ишине, же келечекте жасай турган ишине, мындайча айтканда программасын карап, анан адамдын өзүн мындай реалдуу түрдө буга чейин кылган опытын карап туруп анан шайлаганга келсек, анда буга өтсөк болот да. Тилекке каршы мына кечинки окуяларда көрсөттү го, мен ойлойм, мына кийинки уже кийинки бара бара биз ушул баягындай сатып алуу нерсе жокко чыгат деп ойлойм. Ошондо ошондой ыкма келип калса, анда биз толугу менен элге өткөзүп берсек болот. Анда эл эч кандай акчасы жок эле жүрөгү менен толугу менен ушул кылган ишине, же болбосо кыла турган ишине, же программасына шайлай турган болгон учурга жетсек, анда туура эле болот да. Бирок ал учурга качан жетебиз, бул чоң маселе. Эми ал убакыт көрсөтөт. Октябрь көрсөтпөдү, ага чейин да көп убакыт бар экен деп. Жогорку кеңештин, кечирип койсо да, шаардык кеңештин бүгүнкү күндөгү ишмердүүлүгүн кантип баалайт элеңиз? Эми ал жакта сиздин дагы экс партияласташтарыңыздар бар да. Азыркы учурда ушул 45 депутаты бар. Эми алардын дээрлик көпчүлүгү чынын айтканда өзүнүн түздөн түз мындай функциясын аткарбай келатат деп айтсам болот. Эми таарынбасын, бирок ал чындык. Мына мисалы кече смок маселеси деле болгондо бирден бир ушул горкы кеңештин депутаттары чыгып коюп маселени того теринен коюп чече турган маселелерди чечкен жок да. Бул эми бир эле маселени айттым. Шаарыбызда андай проблемалар толтура. Ошол эле мына мусор маселеси боюнча ИБР
11 миллион доллар бөліп бергенде 10 жыл өтті. 10 жылдан бері ұшу переработка заводын құралбай жатты. Мына ұшу мәселелердің барлығын көркеңештің депутаты өз көтеріш керек. Бұлар түзден түз ұшол ел таңдалған, ел таңдаған елдер, неме депутаттарда. Емі дерлік көпчігі, мұндай дерлік дейіз бі, жарымысы дейіз бі, айтор бар депутаттар. Бірок алар өзінің өлі округында іштейді. Мен ертең қайра ұшу жерде депутат болшым керек. Мен ұшол жерге бір етікі плашетка құрып берейін, мен ұшол жерге жолын қарап берейін, освещениясын қылып берейін деп ойлаймын. Мындай майдалы жұмыстарменен жүріпті айтсам болады. Біраз мындай басқашарақ сезімге өтіп, фракция-фракция қатары чоң мәселелерді көтергенін көрген жоқпын да. Бұны мен ашық айтып қойш керек. Мен ойлаймын, бұндай нәрсенің үшін жол бермес керек. Ошондуктан мына азыр біз партияда түптеп отқанда бір топ жаштар, 50-100 ошоны айтып отады. Біз де депутаттар таныбайбыз дейді. Алар шарда да өспөптүр. Алар ушул башка жактан келип депутат болуп өзүнүн жеке кызыкчылыгын гана көздөп жүрөт. Өздөрүн жана маршруткалар боюнча өзүнүн эмеси бар экен, же болсо жана курулуш компаниялары бар экен. Мына ошолорду эле гана көздөй, ошол проблемаларды эле чечтирөт деген көп эле сөздөр айтылат да. Ошон үчүн биз дагы айтып атабыз, келиңиздер, мына бунусун да келгиле. Жаштар, өзүңүздөр мына шаардан өскөн, өзүңдүн дворуңдун, өзүңдүн шаарыңдын, өзүңдүн көчөңдүн негизи эле биздин борборубуздун маселесин чече турган өзүнчө бир жакшы функциясы бар орган. Мына ошону так аткарыш керек да. Себеби 4 жылдык мөөнөткө шайланат эмеспи? Анан 5 жылкы болуп кетти го быйыл э. Ошо 5 жыл мурун ошол эле келаткан азыр ким бар? Кыргызстан партиясы бар, ошол республика бар, СДПК бар. Ой бир укмуш асмандан айды алып беребиз деп убадаларды берди эле да. Автобустар дагы болот, маршруткалар жок болот, кабат-кабат паркингтерди салабыз жана башка деген. Эми 12-ден бири жок, итбайларга жүрүү жок дагы эле отурабыз. Бул шайлоонун эмнени көрсөтөрүн көрөбүз. Азыр жарнаманы улантабыз э. Кечтин кезекчиси Эркин Рыскулбеков. Биздин өлкөбүзгө 24 жылдан бери өзүнүн кызматын өтөп келаткан Имарат Групп холдингинин мүчөсү, Имарат Прогресс курулуш компаниясы биздин иш күндүн кечи долбоорунун башкы өнөктөшү 0708-996-996 WhatsApp'ыбыздын Telegram'дын номери жазыңыздар, сурооңуздар болсо узатыңыздар. Ал эми Имарат Прогресс курулуш компаниясы Алтын Булак Лайф, Астория жана Гранвиль үйлөрүн салып, сиздерди ага кардар болушун күтүүдө. Келип жашаңыздар, кызыктуунун баардыгы ошол жашоодо болсун. Бүгүн болсо кызыктуу эфир. Марлен Мамыталиев мырза маңдайымда отурат, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты. Биз шаар жөнүндө сүйлөшүп атабыз, борборубуз жөнүндө. Жаңы эле сөз кылып калбадыкпы, ушул партиялар келип мына парковкада дагы сонун троллейбустар жүрөт, метро жүрөт дегиле го, чынтип эле Бишкек бери жагында эле Прагага айланат деген сонун убадаларды берди эле да. Силер азыр шайлоого катышаардын алдында ошол убадаларды бир анализдедиңиздерби? Тилекке каршы ошол партиялар сиз айткандай чын чынынан келгенде бир топ убадаларын берип, анан карап көрсөк бир дагы аткарылыптыр да. Мен муну эми жөн айткан жокмун, биз атайын анализ кылдык. Анализи дагы мен ушул балдарга айттык эле. Эми ушул шаарга баратсаңыздар реалдуу нерсени жазгыла. Жөн эле мындай элди алдап, алдын ала эптеп эле колдосон алайын, алдын ала мындай бияка келип алайын деген максат болбош керек. Биз реалдуу нерселерди жазайлы, колдон келе турган нерселерди жазайлы деп анан бир сыйра анализ кылганбыз. Анализ кылып көрсөк, азыркы партиялардын ошол берген убадаларынын 95% аткарылыптыр да. Анан албетте 4 жыл бат эле өтөт. Анан кече эртең дагы ушул 4 жылдан кийин бизди дагы бир башка бир жаш партиялар келип ушундай бир анализ кылып чыгарып алып, муну эчтеке кылбаптыр дебесин деп биз толугу менен мындай нерселерден алыстап атабыз. Биз реалдуу колдон келген нерсени гана кылайлы деп ушул программага жазып атабыз. Тилекке каршы толугу менен ошол айтылган убадалар, берилген убадалар баардык аткарылыптыр. А бирок мен могул Жогорку Кеңештин шайлоосунда байкадым, бул дагы баягы политтехнологдордун иштеп бир акылдуураак болуп калгандан буланбы, мындай айлыкты момунча сом кылабыз деген убадалар болгон жок да. Убадалардын көбү мындай абстрактуу түрдө болду. Не за что прицепиться демекчичи. Ошол сыяктуубу силердики дагы? Жок, андай эмес, тескерисинче абстрактуу болбош керек. Если кыла турган болсоң кыл деп эле ачык эле айтышың керек да. Мен эми эң эле жөнөкөй эле мындай примерди айтып коем, мына сүрөттө карап отурам. Пешеходный эмне жүрө турган нерселерди жаңы форматта кылып берели деп атабыз. Эми бул реалдуу нерсе, кылына турган нерсе.
Қарап көрсек, бұл мұндай мелочь болғаны менен, бірок қанчалаған біздің кішінекей бөбектеріміз, елдеріміз, ұшыл пішқауттың негізінде мұндай қаза болып қалтады. Жарық қаза емес, кейбірде мұндай өте ор ұшыларға душар болып қалтады. Анын жөнекөй елі нәрсесі мұндай мұрдағы советтер уақытына қалған әлі четтегі бір жөнекөйлі бір указательный жаңағы знакта. Эманы көрінді, көрінбөді, ешкім білбейді. Чиілген немесе деле көрінбөйді. Біз ошоның бұрай башқа бір жаңы технологияны қолданып, ошол жерге адам басарымен елестетіңіз кішінеке мұндай оқучы, бірінші, екінші класстағы оқучы келіп, ошол жерге тұрса әлі өзі датчикмен көреттағы келгенін. Анан үстіндегі мұндай арка сияқты олып, ошол жерде бардық қызыл цветтегі немелер күйіп қалатты. Артында келеткан машинелер, жанында келеткан машинелер, көріп алған машинелер лазерменен тоқтау деген сигналды көреттағы автоматтық түрде ошол жерде адам өтіп атып түріп өтеді екен деген мындай ықмаларды киргизип атабыз. Европанын кайбир шаарларында интернет аркылуу көрүп жүрөбүз. Сиз айткандай барса эле лазер менен келип калат, стоп деп баягындай жазып туруп калат, ошондо сен токтойсуң да. Бизде көбүнчөсү бир машина турса экинчи ряддагы машина көрбөй калып уруп кетаткан жерлер көп да. Анан жаш балдар аны көрбөйт, көрбөй чуркап өтүшү мүмкүн. Мына ошогон реалдуу нерселерди бирок өтө көп акчасы кетпей жөнөкөй нерселерди кылганга мындай жазып атабыз да. Мына мисалы азыр кечээ мен уктум. Чүй проспектиси менен Фучкада эстакада курабыз дептир. Бир топ миллион акча каралаптыр да. Бирок ал жерде эстакада курган менен маселе чечилбейт. Ал келип эле кайра барып дагы бир светофорго такалат да. Мына ошол жерде келип-келип ушул жерди жасайм деп атыптыр, а бирок ал жерде атайын японистерди жалдап, японистер бир 4-5 айы ошол жерде анализ жүргүзгөн. Ошол анализдин негизинде коюлган мындай болбогон эле бир суммага ошол регулировка эле кылып койгон да светофордучу, анан бир эки жана блоктарды коюп койгон болду. Ал жерде азыр мындай пробка деле маселе турбайт. Максимум шлагбаумда максимум бир 3 светофордон кийин жүрүп кетесиң да мындай мурдагыдай пробка болуп неме жок. Анткени алар баардыгын изучать этип күндүзү карап турсаңыз бир башка неме убакыт менен иштейт, кечинде башка убакыт менен, анан күндүзү баягы пробка үстү жагына болсо ал жака көбүрөөк убакыт берилип, кечинде болсо үйгө кете турган болуп эми приезжийлер да көбү. Аларга башка убакыт менен кыла турган бир сонун ыкма менен жасап койгон да. Ага деле көп акча кетпейт. Толтура миллион доллар менен эстакада курганын кереги жок. Мына ошол эле ыкманы, ошол эле японистерди биздин өзүбүздүн атайын академия бар экен. Ал жакта дагы ушундай маселелерди карайт экен. Чогуу бириктикте баардык светофорлорду карап койсо болот да. Карап туруп эле реалдуу түрдө мындай керек болсо күн күнүнө карап кылат экен. Понедельник күнү кандай мындай поток болот, вторник күнү кандай поток болот, суббота, воскресенье кандай болот. Мына ошолордун баардыгын анализдеп 7 күнгө ошол светофордун регулировкасын мындайча айтканда программирует деп киргизип койгон да. Мына ошогон нерселерди кылайын деп атабыз. Ошогон нерселерди реалдуу түрдө 4 жылдын ичинде кыла турган нерселерди биз сунуш кылып жатабыз да. Ал эми баягы мындай көзгө көрүнгөн нерселер да. А бирок жогоруда экс мэр менен да сүйлөшүп отурдук. Мэриянын өзүнүн структуралары ушунчалык көбөйгөн. Билбейм, жол курулганы өзүнчө, маданият башкармалыгы, билим башкармалыгы жана башка жана башка. Алардын иш аракеттери дагы көзгө көрүнгөнү бар, көрүнбөгөнү бар. Бул мэриянын ошол структурасы азыр мамлекетте деле болот да реформа. Кандай реформа боло алат? Сөзсүз түрдө мэрияда реформа болуш керек жана бул мэрия ачык болуш керек. Ачык деген open face деп коет. Вице мэр барбы, канча вице мэр? Open face деп коет. Мына керек болсо Москва сити, Москвадагы мэрлик толугу менен Москва ситиге өтүп кеттим да. Ичине кирсеңиз мына open face баары ачык. Бизде болсо мына бир немеге кирип көрсөңүздөр, кадимкидей эле клеткада турат. Клетканын ичине кире албайсың. Эл кызмат алыш үчүн ошол жерге барып кире албайт керек болсочу. Мэрия наоборот элге кызмат кылбайт да, мындайча айтканда жабылып алган. Мына биринчи кезекте биз ачыктыкты камсыз кылып беришибиз керек дагы, анан экинчиден толугу менен реформа жүргүзүп оптималдаштырыбыз керек. Эң туура айтат, бизде толтура болбогон эле керек болсо бир бирин дублировать эткен дагы функциялар көбөйүп кетиптир жана мекемелер дагы көбөйүп кетиптир да. Мен ойлойм алардын баардыгы кичинекей биздин шаарыбызга көпчүлүк кылат, биз алардын баарын кыскартышыбыз керек дагы жана мен айткандай мындай более современный open face нерсеге өтүш керек да. Мисалы үчүн кайсыл структураны кыскартыш керек? Мисалы мына өзүң сүйлөсөңүз тазалык деген системаны баардык башка мамлекеттерде частный компаниялар эле кылат. Муну биз толтура бюджеттен акча кетиребиз. Мунун баардыгын эгерде биз
жанагы заводту курап турган компанияга эле берип койсок, ал өзүн-өзүн бардыгын багып, өзүн-өзүн алып кетет. Биз килейген акчанын баарын ал жакка берген кереги жок. Завод бул мусор кайра иштетүүчү завод. Завод кайра иштетүүчү заводту ушул эле кайра тазалыктын жанагы мусорлорду ала турган функциясын өзүнчө буга берип койш керек да. Анан кайра эле келип турле биз аны бир предприятие ачып алганбыз, ал мусорлорду кайра чогултуп келет. Анан кайра алып барабыз, аларга канчалаган акча төлөйбүз, канча аларда миңдеген-миңдеген адамдар иштейт. Айтор мындайча айтканда өзүн-өзүн алып кете турган башка Европадагы шаарлардын өзүнөн алып кете турган частный компанияларга эле берип койсо, аутсорсинг да, мындайча айтканда аутсорсинг. Көп нерсени аутсорсингке берсек болот биз. Көп нерсени өзүбүз эле кармап алып туруп алабыз да. Келип-келип мына Бишкек асфальт сервис деп кайра алып алабыз. Ал жөн эле предприятие өзү курбайт, кайра тендер өткөзөт, кайра бир подрядчиктерди, частный подрядчиктерди алат, алып келип ага курдурат. А зачем ал жерде дагы бир топ мамлекеттик кызматкерлер иштейт? Канчалаган имараттарды басып алып отурат, канчалаган ал жерге жанагы машинелерди сатып алып атат. Анын баарын кереги жок. Азыр рыночный экономика болгондон кийин биз андай нерсени мындай эле рынокко берип коюшубуз керек да. Аны өзү менен өзү эле ыктап алып кете берет. Бирок реалдуу баягы тендерлерди дагы биз көрө атпайбыз, баягы жакшы болбой деп. Мына ошону ачыкка айкындыкка чыгарып койсок, кандай түз өзү менен кете турган болуш керек да. Ошондо кызматтын сапатын жогорулашында көтөрөт. Эми сапат албетте жогорулайт. Мына карасаңыз, мен сизге бир эле Кыргызстандын масштабында бир мисал келтирип берейин. Мына биз Витязь деген пансионатты приватизация кылдык. Ооба. Ага чейин ал жерде өзүн не то что багып, өзүн прибыль алып, керек болсо өнүгүп өсүп турган пансионат эле. Качан гана биз ал жака киргенде ал банкрот болуп отуруп калды. Мына Бишкекте Аккеме гостиницаны карап көрөлү. Аккеме гостиницасы эч качан мындай орун болчу эмес да. Мындай бизге туристтер келгенде отургузайын десең эле, мындай киргизейин десең эле место жок, аз, же болбосо эртерээк айтпайсыңарбы деген мындай постоянно өзүн өзүн жакшы мындай багып кеткен жана прибыль алып келе турган мекеме эле. Азыр аны дагы биз приватташтырып койдук, госпредприятияга айландырып койдук, ал азыр банкрот. Банкрот керек болсо кайра прибыль эмес, бизге бир болбогон бир суммаларды керек болсо кайра субсидирование бергиле деп бюджеттен сурап отурат да. Мына ошондой нерселерден биз алыс болушубуз керек. Рыночный ошон үчүн көп мамлекеттерде мындай колунан келсе бере турган нерселерди берип койдук. Мегаком да ошого бараткан жокпу? Эми Мегаком бул более менее башкачараак компания. Эми биз мындай түз карап көрүшүбүз керек да. Эгерде муну биз Мегакомдун азыр иштеп аткан өзүнүн технологияларын карап көрсөк, бул реалдуу түрдө буну үстүн контролдой аласың. Входящий звонок, исходящий звонок жана башкаларын карап, буну карап көрсөк болот да. Буну мен бүгүн эле саткыла же бергиле дегенден алыспын, анткени бул жакшы прибыль алып келип атат. Жылына 1 миллиард, 2 миллиард, бирок бул аз. Бул жерге бир башкача бир системаны киргиш керек, сатпаш керек, бирок управленияга берсе болот да. Мындайча айтканда мен биздин болгон имуществоларды, болгон нерселерди саткыла дегенден алысмын. Биз аларды өзүгө алып калайлы, маселе анда эмес, бирок управленияга, внешний управленияга берип коюш керек, бизнеске. Бизнес планын түзүп туруп эле немеге аукционго коюп койсо, мен ойлойм, жакшы жакшы мыкты менеджер келип аны алып кетет. Биринчиден мамлекет эчтеке мындайча айтканда жоготпойт, имараттар баары өзүндө калды, бирок прибыль алып келип турат. Ошол эле Аккемени аз берип койсо, Аккеме чирип жок болуп кетпейт, урдалып кетпейт баардык нерсе. Наоборот, тескерисинче развиваться этип өзүн өзүн каржылап, еще плюс бюджетке акча түшүрүп турат. Мына ошого нерселер көп. Ошогон биздин мындайча айтканда структурный оптимизацияны кылса болот да. Эми курулуш боюнча сиз Борбордогу мындай көрүнүктүү имараттарды курган инсандардансыз, жашырын болбосо айтып берейин эфирге. Цумду сиз кургансыз, жаңысын калп айтпасам. Эми курганыңыз деген сиздики эмес, бирок мындай сиз салып бергенсиз ошо ээлерине. Азия болду, анан ошо курулушчу катары могу Бишкектеги курулуш ирети жок болгондой сезим калтырбайбы сизге? Толугу менен кошулам, ирети жоктой эле келе атат. Биз ушул общий генплан жоктугуна байланыштуу мындай общий көргөн жерди баса калып эле куруп атабыз. Түшүнүк да жок да. Биз общий түшүнүгүбүз да болсо, генпландын негизинде гана курганда баары ирети менен келет эле. Биз каалаган жерден жерди сатып алабыз, ошол замат проект түзүрөбүз, ошол замат чуркап барып кылабыз, өзгөртүүлөрдү киргизип анан куруп кете беребиз да. Ал общий генпланга туш келип атабы, жана Роза Ветров деген бар, ошого туш келип атабы, керек болсо общий витке туш келип атабы. Мына мэриянын алдынан карап көргөндө мэриянын жакшы бир зданиясы, анан артына тоолор көрүнөт да. Азыр мындай карап көрсөм ал жакка эчтеке курулбаптыр. Бирок бүгүн эртең
бир жакшы көрүнүштө жана бульвардан келе жатканыңызда мэриян көрүнөт, мэриянын артында тоо болуп, сонун бир жакшы туристтерге дагы, элибизге дагы сонун нерсе да. Булардын көрүнүп турат, ошол жерден дагы бир шамал жүрөт, мындай жакшы таза аба бар да. Анан эми эртең дагы ошонун артында хаотично куруп баштаса, албетте бул общий көркү бузат. Биздин тетиги ошол мэриянын өзүнүн көркү бузулат, общий генпландын бузулушуна алып келет. Анан эртең жолдорду чоңойтуш керек болуп калат. Маселе бул менен Бишкек токтоп калбайт да. Анан аларды жылдыра албайсың, анткени баардык уже курулуп туруп калып калат да. Мен ошон үчүн кандай болбосун ушул балдарга дагы, көркүнүшкө кеткен балдарга да айтып аттым эле да. Биз общий принциптерди кабыл алып койсок, мына эгерде карап көрсөңүз канчалаган жакшы үй имараттар курулуп атпайбы бир жагынанчы, бирок аларга колунан келишинче анан чөнтөгүнө жараша курулат да сыртычы фасады. Биз эгерде ошол көркөм кеңештин бир эле токтом кетет, токтом кабыл алып койлу, көрүнүктүү мындай жакшы биздин трассалардын четиндеги үйлөргө бир форматтагы немени берип коелу, утверждать этип. Элестетсеңиз, азыр деле ушул жолдун четинен келатканда бүт стеклянный кылып кой десе эмнеси жаман? Кылсын, эгерде ошол жерде кура турган болсо биздин ишкер, анда ал түшүнүш керек. Каалайсыңбы кыл? Каалайсыңбы кыл. Каалабасаң кечирип кой, глубже, жыраак кир. Бирок эл мындай турист келгенде, башкалар келгенде көрүнбөй турган кылып, өзүң каалагандай куруп бер. Жана Бакунун кетип бараткандай ошондой сонун мрамордон сары таштан. Мисалы Түркмөнстанда деле жолдун иретинде апак таш. Апак таштан курсун деп коет да. Мына биз дагы ошондой нерселерди киргизишибиз керек. Мына биз дагы ошондой нерселерди айтып коюшубуз керек да. Эки тоталитардык мамлекетти айтып алганыбызды айтып коет. Эми кандай болбосун, бирок ал өзүнүн жакшы жагын эмнетип атпайбы. Европада деле ошондой. Европада так правилалар бар. Ооба. Терезесин алмаштыра албайт керек болсо. Ооба, терезесин алмаштыра албайт. Бизге керек болсо каалагандай куруп атпайбы. Мына ошолорду киргизишибиз керек сөзсүз түрдө. Мына ошол нерселерге көңүл бурушубуз керек дагы. Куру-куру менен, бизнес-бизнес менен, бирок общий генплан болуш керек, общий түшүнүк болуш керек. Анан шаардын мындайча айтканда 10 жылдык, 15 жылдык, 20 жылдык план да болуш керек да. Курулуш жагынан, экология жагынан, баардык тараптан ушундай план болбосо анда кыйын болот. Бизде чын чынына келгенде Бишкектин, мына сиз деле бишкекчисиз, 20 жылдан кийин Бишкек кандай болуш керек деген суроого биз жооп бере албайбыз. Любой мэр дагы жооп бере албайт да. Анын планы да жок. Биз хаотично колдон келишинче бир жерден паркты алсак парк курабыз, башка бир нерсе алсак башка нерсе курабыз, мына ушинтип эле кетип атабыз да. А реалдуу түрдө мен айтат элем, реалдуу түрдө жаңы Бишкек курулуш керек. Биз болгон госучреждениялардын баардыгын, мамлекеттик тейлөө кызматтардын баардыгын сыртка бир жерге чыгарышыбыз керек. Ошондо ортодогу мындай шаардагы көп нерселерден жоюлуп, пробка маселеси, транспорт маселеси, смог маселеси, экология маселеси дагы өзү менен өзү чечилип калат эле да. Мына эгерде мындайча айтканда жерибизди деле толтура бар экен, мен бир аз анализ кылып көрдүм. Азыр компаниялардын баардыгы жер берсең өздөрү куруп берет, бир 20% сеники болот, калганын куруп берет. Мына ошол ыкма менен деле куруп койсо болот да. Бизде азыр жерлердин баардыгын акырын берип атып, мындайча айтканда өзүнүн кызыкчылыгында гана бирөөгө берилип кетип атат да. А эгерде ошол жерге генплан түзүп туруп, келгиле балдар, могу жерди аласыңарбы, мына ушул жерде чоң биздин жаңы шаар түзүлүш керек. Калпак түрүндө бир неме национальный да, эми сөзсүз түрдө баягы комус түрүндө бир дом, бирок жанагындай стеклянный чоң современный домдордон дагы бир ушуга окшогон бир 5-6 мындайча чоң идеологияны кармап алып, анан бир 10-15 имараттан турган өзүнчө бир шаарды куруп койсок болбойт. Мындайча айтканда жаңы Бишкек дейбизби же нью Бишкек дейбизби, айтор ошого барышыбыз керек. Бүгүн болсо бүтүлө бар да, андай Москва сити бар, Ташкент сити бар. Бүгүн болбосо эртең ага барышыбыз керек. Мына Ташкент ситини деле мен бир топ түзүшүп айтыптым. Мамлекет эмне кылыптыр? Жерин бөлүп бериптир, болгон коммуникациясынын баарын өткөзүп бериптир, генпланды чийип коюптур, анан аукцион жарыялаптыр. Мына бизде ушундай жер бар, ушундай үйлөрдү курушуңар керек. Толугу менен биз коммуникацияны өткөзүп бердик, силерге беребиз, алгыла кургула деп коюптур да. Мына ушуну кылат элек да, ушуну кылса болот эле. Мына ушуну биз дагы азыр балдарга айтып атам, буну коркпой, үрүкпөй. Биз азыр жаңы шаар деп курабыз деп айткан жокпуз. Биз жаңы шаар курганга платформасын түзүп берели, даярдап коелу, анан аукционду өткөзө берели. Мен ойлойм, сөзсүз түрдө буга келет, кызыктар болот. Керек болсо мына өзүбүздүн имарат дейбизби жана башка дейбизби, ошо чоң чоң компаниялар керек болсо алат да. Анткени эгерде биз мамлекеттик учрежденияларды сыртка чыгарып алсак, ичиндеги бир топ министерстволор бошойт. Мына жаныбызда карап көрүңүз, Минэкономду. Бир орточкон эң центринде турат. Эгерде ушул имаратты сага берем, бирок мага сыртынан куруп бер десеңиздер, сөзсүз түрдө буга дагы инвестор чыгат. Мына ушул ыкма менен биз кетип калсак болот да. Мындайча айтканда чоң нерседен коркпой, көп акча керек деп күтпөй,
Бирок өзүбүздүн болгон ишибиз менен кылып койсок болот да. Мага көп ушинтерет, мындай фантастиканы айтпайчы депчи. Мына кече деле Ак үйдүн ичинде ремонт кылабыз, 450 миллион сом бөлүп беребиз деп аткан жерден мен токтотуп, идеялардын бири ошо чыгарып, анан келгиле өзүбүз акча топтой эле дагы жасап кое беле деп жасап койдук го. Жасап койдук, ремонтун кылып койдук. Эми мындай айтып жатканда уюштуруу эле жакшы жумуштарды кылып койсо, мен ойлойм, буга дагы инвесторлор келет да. Ошол инфраструктура жөнүндө сөз кылабыз, жарнамабыз бар, анан кайра кайтып келет. Сюжет. Биринчи поезд Пишпекке 1924 жылы келген. Ал анда жөнөкөй жыгач аянтча болгон. 38 жылы гана станциянын курулушу аяктаган. Бул жерге Чуйковтун чакыруусу боюнча сүрөтчү Игнатьев менен бирге келген венгр скульптору Ласло Мизарош бул станцияны колонкалар, декоративдик жайлар, сүрөт жана геральдика менен кооздошкон. Пишпекте темир жол станциясынын аянты жана Дзержинский көчөсү биринчилерден болуп асфальт менен төшөлүштү. 100'den aşuğun orta kılımdağı şaarlar jana kalıktuğu konuştar tarıkçılar tarafından Çüy örönünün aymağında kattalgan. Alardın 4'ü Bişkek şaarında jaygaşkan. 6'ncı kılımdan beri bayırkı tarıkçılar aytıp kele jatkan Tavuşmaktu Juli menen baylanışta boluşkan eken. Шаардыктар шаарды Фрунзе Град деп атоону өтүнүшкөнү менен ал жөнөкөй ат менен Фрунзе аталышын алган. Кийинчерээк Молдованын тилинен которгондо Фрунзе жашыл дегенди билдирет. Фрунзенин атасы молдован болгон экен. Бул эпитет жашыл шаарга жакшы жарашкан. Бул үйдө мамлекеттик ишмер, Кыргыз Республикасынын баатыры, Кыргызстан партиясынын борбордук комитетинин биринчи катчысы Исхак Разаков жашачу. Анын атын мамлекеттик техникалык университет алган. Үй-музейдин эмеликтери жана ички жасалгалары керемет жолу менен сакталып калган. Ар бир адам улуу адамдын жана өткөн доордун атмосферасына сүңгүп кире алат. Исхак Разаков улуу мамлекеттик ишмер болгону менен абдан боорукер адам болгон. Балдар үйүнүн тарбиялануучусу катары ал жетим балдарга чоң көңүл бурган. Ар бир жаңы жылдын алдында ушул бөлмөнүн так ортосуна чоң балаты орнотулган. Өлкөдө биринчи адам болсо дагы, түнкүсүн ал өз колу менен кутучаларды чаптап, аларга кызыктуу чиймилерди тартып, таттуулар менен толтурган. Эртеси аларды бактылуу балдарга тапшырчу экен. Чындыгында ушул сүрөттө ушул эртең мененки күндөрдүн бирин көрө аласыз. Советтик Фрунзенин өнүгүшүнө сокку чындыгында Исхак Разаковдун аркасында болду. 1945 жылы Сталин менен жеке жолугушуунан кийин ал Кыргыз ССР'нин министрлер кеңешинин төрагалыгына сунушталып бектилген. Ал эми 5 жылдан кийин ал биринчи катчы иш жүзүндө өлкө башчысы болуп калат. Дал ушул үйдө ал 11 жыл жашаган. Имарат Прогресс курулуш компаниясы биздин берүүбүздүн башкы демирчиси Имарат Прогресс Астория, Гранвилл, Алтынбулак, Лайф үйлөрүн салып атат. Ошол үйлөргө барып кардар болуңуз, батирдин ээси болуңуз. Иш күндүн кеч уланууда Марлен Маматалиев бүгүн бизде студиябызда. Биз коммуникациялар жөнүндө сөз кылабыз дедик элек жардамга кеткенге чейин. Сиз куруучу катары дагы жакшы түшүнсөңүз керек, бул борбор калабыздын коммуникациялары эскирип да бүткөн биринчиден, экинчиден мынча жашоочуну жана күнүгө кирип чыккан конокторду кызмат өтөөгө дагы мындай акыркы күчүндө иштеп атат болуш керек да. Бул маселени кантип чечебиз? Мына свет, канализация. Азыр мисалы үчүн көчөгө чыксаңыз, Гоголь көчөсүн айтайын, бир чоң имараттардын алдында
жана электропроводтар эми чаташканынан өзүңдүн башың чаташат да. Мындай болбош керек да. Асты жер асты менен өтүш керек. Кандай стандарттар бар да? Эми туура айтасыз, тилекке каршы мындайча айтканда бардыгы эле баягы бир жакшы сөз айтып кеттик, хаотичный болуп кетип атат да. Сыртынан ошол сиз айткандай күнүнө 300 000 адам кирип, 300 000 адамдай чыгат экен. Андан сырткары Бишкектин өзүндө баягы мен айткан мамлекеттик кызматкерлер баардыгы аралашып эле чукашып эле бир эле шаарда жүрөбүз да. Ошон үчүн мен айттым эле биз жаңы мындай чоң чоң нерселерге кетсек, жаңы шаардан коркпой жаңы шаар курсак, алып барып ошол жака баардыгын чыгарсак, мамлекеттик кызматкерлерди тейлөө борборлорун айтор элге кызмат кыла турган нерселердин баардыгын ошол жака чыгарып коюшубуз керек да. Анан ошо сиз айткан чыгышкан нерселердин баардыгы өзү менен өзү токтоп, бул жерде өзү менен эле жашай турган эле адамдар калат да. Децентрализировать. Анан кийин негизги эле өсүү бакытын карашыбыз керек да. Биз шаардын ичинде эле имараттарды куруп эле чоңойтуп эле ушул жерде эле чоңоюп кетип атпайбызбы? Биз все-таки исторический кылып, бул жакты өзүнчө кылып, анан башка ичинен эмес, сыртына узарып өсө тургандай багыт алышыбыз керек. Ошондо биз ал жакта жаңы коммуникацияларды куруп, жаңы сууларды өткөзүп, канализацияларды өткөзүп, айтор бияктын баарын нагрузкасын жарымын бөлөт элек да. Мына ошо менен чыгып кетиш керек. Анан эми аны баарын эле азыр эле казып эле азыр эле оңоштургандан деп айта албайм, анткени биз каалайбызбы, каалабызбы ошого келип атабыз. Ошон үчүн бир токтоол көчөсүн карап койсоңуз, бүгүн асфальт кылабыз дагы, бир айдан кийин кайра казабыз дагы, теплосетти оңдоп атабыз да. Мына ошолордун баардыгы биздин излишний израсходование алып келип атат да. Ошон үчүн биз сөзсүз түрдө бул бүгүнкү болбосо эртеңки маселенин түздөн түз мындай чоң маселеге айланып кетиши мүмкүн. Азыртан баштап жаңы шаарды куруу маселесине өтөшүбүз керек жана ошого багытыбызды бурушубуз керек да. Бул чоң эле маселе болуп барат, ирети жок шаар болду. Ооба. Биз ирети дагы жок, анан көркү дагы жок шаар да. Көркү жок, ирети жок, каалагандай курулуп, ошон үчүн возможность бериш керек бизнеске дагы, бирок өзүнчө мындай расширяться этүүбүз керек да, орусча айткандачы. Биз ичинен эмес сыртына чоңое турган кылып шаарыбызды дагы бир жаңы өзгөчөлүктөрдү, жаңы жактарды, жаңы конуштар менен эмес уже, а наоборот тескерисинче жаңы имараттар менен алып кетишибиз керек да. Мына ошондо мен ойлойм, бир топ разгрузка болуп дагы шаарга дагы, негизи жашоочуларына дагы бир топ разгрузка болуп шаар өзүнүн калыбына кирет эле да. Буну бекеринен Москваларда, башка мамлекеттерде, ошол эле Ташкентте жөн эле ойлоп тапкан жок да. Бул ошол мурдагы СССР маалында калгандын баардыгы наисхой болгонго байланыштуу ошол жака жылып кетип атат да. Мына биз эле ошол багытта коркпой эле кетишибиз керек. Кайсыл жака борборду мындай бизнес борборду көчүрүү мүмкүн мисалы үчүн? Мен муну туңгуч тарап көзүмө көрүнөт же магистраль тарап көрүнөт? Ушул магистраль тарапка, үстүрөк жака которсок туура эле болот эле. Эгерде мэриялардын жерин карап көрсөк, ушул сокулук тарапка кете турган жерлер бар экен. Анан ошондой эле муну южный магистральдын үстүндө Удинхан тушундагы жерлер бар экен. Анан ошол сиз айткан ушул Аламидин жактагы ошол жактардагы жерлер бар экен. Ошол жерлерди туура өздөшүбүз керек да. Эгерде биз ал жерлерди дагы деле бизнесмендерге, баягы үй курам дегендерге же мындай кичине кичинеден кусочуктан бөлүп берип эле жөн эле таркатып койсок, анда биз баягы эле көркүбүзгө килебиз дагы, биз эч бир мындай развитие болбой калат да. Азыр срочно ошол эки айтылган жерлердин баарын алып калыш керек дагы, планын түзүш керек, жаңы шаар боюнча маселени коюш керек, баардык коммуникацияларды өткөзүп берип коюш керек дагы. Анан кийин тендерди болобу, аукцион болобу жарыялай бериш керек, эл менен ушундай мамиле менен бизнесмендер менен инвесторлор менен иштей бериш керек да. Ошондо биз биринчиден чоң маселени чечебиз, разгрузканы чечебиз, анын артынан бир топ маселе чечилет. Ошол эле пробка, ошол эле транспорт, ошол эле смог маселеси өзү менен өзү эле чечилет. Жана ошондой эле биз өзүбүздүн мына ички коммуникация сиз айткан маселенин алкагында дагы өзүбүздүн иштерибизди чечип кете элек да. Эми ал мындай сонун келечек көрүнөт көзүбүзгө, бирок бүгүнкү реалиялар башкача болуп атат. Мындан сиз айтып атпайсызбы, мындай мага дагы көп мындай реалдуу эмес көрүнөт, башкаларга дагы реалдуу эмес көрүнөт. Бирок мен айтып кеткендей, дагы бул жолу көп акча кетпейт, болгону коммуникацияны өткөзүп беребиз, болгону жерди аныктап кең планын түзүп, анан аукцион катары жарыялайбыз. Азыр деле ансыз деле компаниялар барат дагы жерди сатып алат, сатып албаса дагы 20% берет, калганын үйүн курат дагы, айтат сага ушул 20% беребиз да. Эгерде ушул эле ыкма менен жерди беребиз, 20% бизге бере турган болгондо деле биз бир топ канчалаган миңдеген квадратураны алып калабыз. А бизге маселе анда эмес, маселе бирок ошол квадратураларга госучреждениеларды көчүрүп алсак, а бизге эң негизгиси маселе биз чоң чоң жакшы жакшы имараттарды жана реалдуу мындай современный имараттарды көрүп калат элек дагы. Анан
өзүдүн жана бир топ маселебизди ичинен чечип алар элек да. Муну мен алып келип акча менен өзү кураз деген жокмун. Дагы бул жолу мындай түшүнүксүз болуп калбасын. Биз болгону шарттарды түзүп, азыркы рынокто иштеп аткан системаны эле сунуштап атабыз да. Болду ошондой. Борбордун мындай инвестициялык климатын өзгөртүү, э? Өзгөртү. Эми бул келечекте элек, бирок бүгүнкү күн тууралуу. Тагыраак айтканда 2 күн мурда мэриядан сунуш түштү, маршруткаларды 15 сомго көтөрөлүк деп. Жол кире боюнча көтөрүш керекпи, көтөрбөш керекпи деги эле бул коомдук транспорт маселесин чечилеби бул жашоодо. Мына бир маселени айтып кетет элем, 90-жылдары жанагы СССР кулагандан кийин маршруткалардын салымы чоң. Биз албетте аларга мындай рахмат айтабыз. Автобустардын ордун тейлеп, баардыгын жаап кетип, мына элизди ташып, жакшы иштерин жүргүздү да. Бирок ошол эле учурда биз азыр эми түшүнүп атабыз, убакыт келди. Көрө атабыз анын кесепеттери жаман экенин, ошол смогко дагы канчалык влиять этет экенин баардыгын көрүп атабыз. Шаарларды шаар болуш үчүн биз толугу менен транспортту троллейбуска жана автобуска өткөрүш керек. Капол болсун, бирок биз ошол маршруткаларды сыртка чыгарышыбыз керек. Шаарда алар жүрбөй турган кылышыбыз керек. Анан маселе өзү менен өзү эле жанагы тарифти көтөрүү маселеси да жокко чыгат да. Мен эгерде троллейбус болсо, ал ГСМ ал эме этпесе, куюлбаса, же болбосо газ менен жүрө турган автобустарды алып келсек, анда эч качан тарифти көтөрө турган маселе козголбойт эле да. Мен бул жерде тескери айтат элем да. Биз ошол жакка көңүлдү бурбай, биз ушул башка нукка буруп толугу менен газдаштырып койсок, анда тариф да көтөрүүсү маселеси болбойт эле. Анткени ансыз деле мындай прибыльный болот эле. Анан алар дагы өзүнүн жумушун аткарып берет эле да. Эгерде биз азыр ошол маршруткалардын айдаган хозяиндери бар да, жана линиялардын, ошол линиялардын хозяинан деле кел, маршруткалардын убакыты өтүп атат, биз сага шартты ошондой эле түзүп берели, алып кел автобустарды, биз сага лизинг берели, ошол автобустарга кредит бергенге жардам берели десе, ушуларды эле кайра колдонуп эле, бирок автобустар менен алмаштырып кетсек болот эле да. Болгондо дагы автобустардын жанагы газ менен жүрө турган таза, жаңы, современный, же болбосо электро менен жүрө турган автобустарды алып бергиле, биз силерге берели деп кетсек болот эле. Бул кызматты эле аутсорсинг кылыш керек. Бул кызматты эле аутсорсинг. Мисалы мен айтайын дегеним, биз эми автобус алабыз, өзүңүз билесиз. Ал жерге водитель алабыз, гараж алабыз, кайра эле бензин, кайра эле запчасть, кайра эле ызычу. Аны аутсорсинг эле берип коюш керек да. Бирок мына биз азыр 900 мен кылып айтасам, 200 миллион долларга же 900 миллион долларга экен дагы жаңы маршрутка, жаңы автобустарды алып ала эле деп тендер жарыя кылыптыз. Эмне кылабыз аларды жарыя кылып? Биз андан көрө частный компанияларга айтпайлыбы? Алгыла, биз силерге лизингке беребиз. Белгиле, но биз стандартты биз коебуз. Бизге электро менен жүрө турган автобустар, же болбосо мына бизге газ менен жүрө турган ушул эле автобустарды алышыңар керек. Алгыла, иштеткиле, бизге проблема түшүрүп тургула. Бизге эң самый главный шаардагы транспорт маселесин чечип койгула десе болот да. Тартип болот. Тартип болот. Анан биз аны алып алабыз, кайра эле 10 жыл өтөт, 10 жылдан кийин булардын баардыгы эскирет, дагы кредит алабыз, дагы автобуска сатып алганга туура келет. А бул рынок өзүн өзүн, мына маршруткалар өзү менен алып кеткендей эле эскирсе сатат, жаңы сатып алат. Эч ким маселе көтөргөн жок да. Сен маршрутканы жаңы алып кел же жаңы сатып ал деп өздөрү өздөрүнүн рыногун жабыш үчүн комфорттуу маршруткаларды коюп атат. Өзүнүн рыногун жабыш үчүн килейген жанагындай биз билбеген маршруткаларды өздөрү таап алып атышат. Айтор элди жете турган точка А'дан точка Б'га чейин жеткизип келе атат да. Мына мен ушуну дагы аутсорсингке берсе болот эле. Ушуга көз карашым ушундай да. Кечкиле бюджеттен сатып алып өзүбүзгө карызды батырып бербей толугу менен аутсорсингке берип койсок, жана эми айтканда лизингке берип койсок, кайтарымдуу акча ал компания кайраса кайтарып бюджетке төлөп коет эле, жана ошондой эле эми бюджет дагы акча кыла берет эле да. А биз мына жана айткандай буга дагы бир топ миллиард сомдорду кетирет экенбиз. Карап көрсөңүз гаражды, бир мен калып айтпасам бир 100 автобустар жатат чачылып. Мына ошол маселе кайталып калышы мүмкүн да. Бул мэрия негизи мамлекеттин ичиндеги мамлекеттей сезилет да магачы. А сизге жакшыраак билинет болуш керек. Мындай жогорку кеңешке депутаттарга баш ийбей койгондо учурлар болобу? Билгениңерди кылгыла, мен мэриямын, мен эми мыйзам боюнча алар ансыз деле мындай баш ийбейт. Ансыз деле булардын өзүнүн ошол көркү кеңештеги депутаттары көп нерсени чечсе болот, жана мэр алар менен гана иштеп өзүнүн маселелерин толугу менен чечсе болот да, жана бюджетти дагы буларды өзүнчө. Бир айрым учурда эле субсидирование кылгыла деп мындай бюджетке, республиканский бюджетке кайрылып калат да. Бирок ал дагы мындай өтө мындай багыты менен эле, көп эле эмес, убагы менен эле да. Айтор булардын колунда баардыгы өзүнүн колунда, өзү менен өзү баардыгын чечкенге толук шарт түзүлгөн.
болгону эрк керек, болгону ушул өзүңдүн мыйзамдуу нерсеңде такат калсаң эле баарын кылып кетесиң. Анан мен акыркы суроом болсун бул жыйынтыктоочу. Биз тизмеңиздерди көрө элекпиз азырынча. Сиз айтып аткан ынтымак партиясында тизмесин көрө элекпиз. Шаардык кеңешке тизмеде сиз болосузбу өзүңүз? Жок, мен эми жогорку кеңештин депутаты катары тизмеде болбойм, бирок мен ушул өзүбүздүн саналаштарыбыз менен жаш балдарга ушундай площадканы түзүп берип атабыз. Мына ушул площадканы алгыла ушул партия аркылуу өзүңөрдүн оюңарды, реформаңарды, өзүңөрдүн пикириңерди, өзүңөрдүн мындай жатканда кыялыңарды ушул жерден кылсаңар болот деп аларга площадканы түзүп берип атабыз да. Албетте биздин бир эле талап ошол жерде списокто таза адамдар болсун. Эч бир коррупцияга малынбаган, кандайдыр бир коррупциялык схемаларга малынбаган бир жаш балдардан болсун деп атабыз. Албетте байкелер деле болсун деп атабыз, мындай возрастной. Бирок алардын арасынан мындай четинен чертип дегендей мындай жакшы абийирдүүсүн мыктыларын дагы алгыла деп ушундай талапты коюп атабыз. Өзүм болбойм, бирок жаш биздин келечектеги муунга ушундай шартты түзүп берип атабыз. Эми алардын шарттарына байланыштуу жардам бергенде жардам берип атабыз. Өзүн өзүн алып кеткендер да бар экен. Айтор эми бир команда болгондон кийин бири бирибизге жөлөк болуп, бири бирибизди колдоп мындай команда катары чогуу кетип атабыз. Анан толугу менен отуруп ичинен карап мындай жардам берип катышам Кудай буюрса. Бирок списокто болбойм. Рахмат, ишиңизге ийгилик каалоого уруксат этиңиздер. Биздин эфирибизге келип бергениңизге рахмат. Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаты Марал Маматалиев иш күндүн кечинде мейманда болду. Биздин эфир ушул менен соңуна келип жетти. Өзүңүздөрдү жакшы караңыздар. Эми буюрса жаздын биринчи күнү жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар.